Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, арбаңыздар, кадырман кыргызстандыктар. Бул кайрадан ТВ1 Чекит Кейджи каналы, Бишкек каналы сиздер менен. Бүгүн адаттагыдай иш күндүн кечи, бүгүнкү кечтин кезекчиси мен Эркинбек Турбаев. 2 саат бою сиздер менен бүгүн өтө кызыктуу теманын айланасына сүйлөшөбүз. Себеп дегенде биздин жашообуздун бөлүнгүс бир бөлүгү бул спорт. Ал эми спорттун альтернативдүү түрлөрү, башкача айтканда киберспорт жана Кыргызстанда жаңыдан баш алып жаткан хоккей спорту тууралуу бүгүн 2 саат бою сиздер менен дидарлашып маектешебиз. Ошондуктан бизден алыс саңыздар азыр болсо бизде адатка айланган музыкалык бир белектен баштайлы. Амир Аскаров сага барамын деп биз сиздерге келатабыз. Бизди тосуп алыңыздар. Баштайбыз. Биз жогоруда сөз бергендей, өзүнүн жашоосун оюнга, ал эми оюнду жашоого айландырган, дүйнөдө жаңы башат алып жаткан жана дүйнөдө эң чоң бир мындай өнүгүүгө башат алган спорттун түрү бул киберспорт деп аталат. Киберспорт бул дал ушул компьютердик технологиялардын негизинде бир канча топтун катышуусу менен өткөрүлгөн спорттук мелдештер. Буга чейин бул сөз бизге мындай бир аз жат боло турган болсо, кийинки жылдары биздин арабызда кыргыздын дагы бир
уулдары, кыздары өсіп чығып, бүгін күнді киберспортты бағындыруда. Тақта айтып кетсек, бүгін біздің қонақтарымыз киберспортсмен, ескі кейджи жана Burning Fire командасының ойыншысы Алимжан Өмірәлиев, жана ескі кейджи киберспорт турнирлерінің ұйыштырушысы Ильичбек Койчыманов. Салам, жігіттер, саламатшылар, қош келіпсіздер, рахмат келіп біргенсіздерге. Біз сіздерді көріп абдан қуаныштамыз. Бұға шейін сіздерді бір ғана ұшу онлайн форматында ұшында киберспортшыларымыз бар іле деп ұғып жүрген екенбіз. Азыр болса сіздерден жақында танышалы. Біріншіден, мен бәлкім анықтаманы тура емес бергендермін. Шо сіздердің пікіріңізді киберспорт деген бұл емне? Айтып кетсеңіздер. Алимжан, сізден баштай берсек болады? Киберспортты жөн спортпен салыстырса болады деп ойлаймын. Бірақ әмі компьютер ұнмай. Көпшілік ойындар, дисциплинасы бар. Мысалы қалайын футбол, хоккей сияқты, баскетбол сияқты ойындар. Только компьютерні ойын жағынан сияқты, соревновательный ойындар сияқты. Негізі киберспорт бойынша айтып кетсек, бұл чоң еле индустрия болып саналады. Анткені бұл жерде топ бар, мысал үшін команда. Әрбір команданың өзінің тренері бар. Бұл жоқ дегенде, бір команданың ішінде 5-3 орыны болып жатады. 2001 жылы біздің қосшына Россияда, мысал үшін, киберспорт бұл чоң бір официалды спорт түрдің бірі болып саналған, расми түрді. Біздікі жақында болды, 2019 жыл болды. 2019 жыл бізде да киберспорт болып танылды. Андан бері бірнеше чоң турнирлер өтіп жатады. Негізі бұл жерлерге да өзінің буткемп деп атап қойшады. Компьютермен ойнап, ашығу жерлері бар өзінің. Тренерлері бар, психологтары бар. Бұл айвайлы чоң индустрия. Азыр құчырда мұндай айтсақ деле, футболдан деле қалған емес да. Анкені 21-ші қылым бардық біздің жаш мұндағы жана тария ішлерділі, алардылі ойнап жат-жатты бұл ойындырды. Мысал үшін жұмыштан кейін келіп, өзімді шарчап жатқанда, атайын шутерлер бар, ал жерді көп ойлауыны керек жоқ, мысал үшін. Шутер бұл атышы ойында? Бұл атышы ойында. CSGO деген ойындыр бар. Ес алышатты, мұндай жатқанда. Негативті шығарып өзінен. Алимжан, бізге қызықты болып тұрады. Қашан сіздің өзіңізді ойынға алған қызығыңыз кәсіптік бір бағытқа айланып кетті? Қандайша болып қалды? Себеп дегенде, мен білгенден бізділе, ұшы елі қатары бізділе ойнаушы ойындарды. Бірақ біз мұны, бұға біз төліп ойнаушықта, ақша беріп бара сіздер. Мен түшінген бөші мұндан дағы бір ақшалайдағы пайда таласты. Қашан болды ұшыл өзгөрі жасаңызды? Мен башқа балдарға әлі жөнілі ойнап баштаған, развлечения қатары болып. Бірақ бір 7-ші, 8-ші, 9-ші класстан кейін местный турнирлер башталып, местный турнирлерге қатышып, ұтып баштап, ойланып баштадым. Бәлкім ұшы киберспортты, мұнда айтсам, менің... Ордым бар. Ордым бар, тұрай. Ошынтып ойнап баштадым. Бірінші ұтыштар, бірінші командаларға кіріп баштағанда, ұшо, атынелерімділі жақшы қарап жүрмес бұға. Башқа жағынан жөнілі компьютер ойнап жүрі өрі өдеп іші. Бірақ, ұшо, бірінші ұтыштар, бірінші турнирлер, бірінші контрактар болып қалса, ұшоны кейін кішіне жұмшағыр ағыс өліп башташы да. Мен ділі, ұшо, мақсатым жаралды, ұшо, ойындың одним из лучших стать деген сөйп. Ең алтын қылардан болу, сізді мақсатыңыз болды. Анан, бірінші игілігіңіз туралы айтып өтсеңіз, қайсы турнирде қанша пайда көріп, үйдегілерге апарып көрсеттіңіз да, апа, ата, ұшындай болу, шақтымдағымдай қаражы тапса болу, деп ше, ұшыл үшілді естеп көрсеңіз. Бірінші турнир 2018 жылы болған. Біздің дота турнирлер алу үшірді түнкі ол үші. Біз түн үшінде бар өз балдар келіп, түн үшінде ойнап, әртәңмен бүтші. Мен турнирді ойнап, бұрын мен үші мәсімен болып, бірінші ұтышым болып үші. Әртәңмен келіп, әтінелерім зілі бөлі, әз ұшынан үші бұл. Бірақ ұтыштың барын берсем,
таңғалып қалды. Бірінші мындай қорқып бастады. Сен газды ойнап бастадың ба, жа басқа бірдеме ойнап бастадың ба деп. Бірақ мындай түшіндіріп бергеннен кейін ошо постепенно жұмшағырақ атасыз бастады. Егер сыр болса, мен аз бірақтан өзім біраз Юрий Дудь сезіп қойдым өзімді. Қанша суммадағы жеңіс алып келдіңіз үйге? Сыр болса. Ең бірінші. Ең бірінші. Ең бірінші 2000 сом. 2000 сом. Ең сонын, ең сонын. Анан мына сізге Илишбек мындай сұрау, сіз мындай турнирлердің ұйыштырушысы болып есептеледі екенсіз. Жалпыстан ұшыл турнирлер қандайынан ұйышылады, қандай процедуралар жүргізіледі, жаңа аның жиынтығы қандай болады, ұшы туралы айтып берсеңіз. Негізі өзім Dota 2, Dota 2 бойынша атайын турнирлерді өткізіп жүрген болатын. Азыркы учурда бизде атайын топ бар, Escape деп аталат, Escape KG деп. Бул организация боюнча айтып кетсем бир сыр, биздин организация бул киберспортко жардам берүүчү организация. Бул өзү толугу менен киберспорт биздики же ошо киберспорт биз деп айтпайбыз, бирок биз ошол биздин жаштарыбызга көптөгөн бизде таланттарыбыз бар, ошолорго жардам берип, аларды өстүрүү боюнча ар кандай бир таймаштарды өткөзгөнгө аракет кылып жатабыз. Бул жылы, мисалы үчүн, биздин оюбуз боюнча бир 20-дан кем эмес турнирлер болот. Бул кичине чоң ар кандай урайында. Ар бир турнирге даярдык, мисалы үчүн, бул деңгээлине жараштуу болот да. Турнир канча чоң болсо, ошончо көп убакыт керек болот. Мисалы үчүн, эки жуманын ичинде деле негизи турнир жасалат. Эң башкысы бул жакшы партнерлорду табыш керек, командаларга жакшы бирдей условия түзүп бериш керек. Негизи ар кандай площадкалар бар, мисалы үчүн айтып кетсек, турнир болордо ар мисалы үчүн алымга окшогон балдар өзүнүн командаларын топтоп туруп атайын онлайн заявка берет. Бул онлайн этапта болушу мүмкүн, офлайн этапта болушу мүмкүн. Онлайн дегенде бул атайын платформалар бар болот, Face деген мисалы үчүн же дагы бир башка платформалар бар да. Ал жерлерге кирип, мисалы үчүн өзүнүн командасын кошуп, биз даярбыз, биз катышабыз деп жана мисалы үчүн организация тараптан бир өзүнүн шарттары бар болсо, ошол шарттарды аткарыш керек түстөрдү. Ар кандай дагы чектөөлөр болот. Мисалы үчүн бул топто бардык командалардын баланс болушу үчүн атайын бул командада бир про игрок, бир полупро игрок ойносо болот дегендейчи, өзүнүн чектөөлөрү бар да дагы. Негизи эң башкы шарттарды аткарыш керек. Онлайн этап болгондон кийин, негизи азыр пандемия болуп жатпайбы, пандемия учурунда көп турнирлер азыр онлайн болуп атат. Бирок азыр кичине жакшы болуп калды. Ошондуктан биз жакында турнирлерди өткөзүп баштайбыз. Бул айда, мисалы үчүн, февралда эки турнир өткөзөлү деп жатабыз да. Бул эки турнир орточо, анан орточо тармакта турнирлер болот. Андан кийин ар бир квартал сайын бир чоң турнир өткөзүп турабыз да. Чоң байкесип. Айтсаңыз, мына сиз азыр жогоруда айтып калсыз, онлайн же офлайн депчи. Өзүн силердин негизги ушул спорттордун негизги аянтчасы онлайн болгондуктан офлайн кезигүүчүлөрдүн канчалык мындай кажети бар, же болбосо ушул кезигүүчүлөрдү силер бири бириңер менен тажрыйба алмашасыңарбы, бири бириңи көрүшүп турушуңар керекпи? Себеп дегенде эми биз компьютерге оюн дегенде мындай экрандын артындагы бир белгисиз кыз болуп калышы мүмкүн, ошо жашы улгайган кишиде болуп калышы мүмкүн, алимде болгон жаш жигиттерде болуп калышы мүмкүн. Канчалык ушул офлайн жолугушуулар керек сиздерге? Эми офлайн жолугуштар, оюндар, турнирлер. Оюндар, турнирлер. Эми турнирлердин финал болгон учурунда дайыма офлайн катаруу проводить аракет кылыш керек. Анткени онлайн түрүндө атмосфера башкача болот. Атмосфера башка болгондо, то есть бул башка кесипке тоже может сыграть. Үйдөн ойногондо, мына мисалы, үйдөн ойноп, баары онлайн ойногондо өзүн жакшы сезип, мындай зона комфорта дегендей да. Ошо офлайн өткөндө, мындай LAN финал өтүп калганда, бул жагында психологиялык бир психологиялык фактор болушу мүмкүн да. Ал фактор болгондо бири бирине кыйкырышабы, мындай ошондой деле бар. Моральная давка создавать это команда, допустим, утопораться,
ичине кыйкырып, тилер утуп баратса, тилер кыйкырып, ошондой да бар да. Ага, бул офлайн жолугуштар да. Офлайн жолугуштар. Мындай жалпысынан жаштарга, анан ушундай болгон оюндарга, жаштардын чогулушусуна, мына ондой болгон сүрөттөргө бир мындай түшүнүксүз бир мамиле болуп калышы мүмкүн да, ойлошот ушул. Азыркы жаштар бузулду, анан булар ошол жакта сөөгөндү үйрөнөт, жаманды пласт нестерге үйрөнөт деп. Менин түшүнгөнүм боюнча турнирдин өзүнүн шарттары бар, алар шарт боюнча кайсы бир, мисалы сөөгүнү, же болсо алкоголдук ичимдиктер менен катышуу мүмкүн эмес, туурабы? Ошол боюнча мыштап кетсеңиз болот. Кандай шарттар куралган эң негизгиси? Негизи айтып кетсек, бул ар бир эле командада футболду эле ойноп жатканда, алар бири бири футбольный полеонун четинде туруп калсаңар, мисалы үчүн официалдуу расмий матчтар деп, алар деле сөгүнүшөт бири бири менен, кыйкырып айтышат, эй, бул жака тепбейсиң депчи, анан андан кийин сөздөрдү айтып. Киберспортто деле андай бар, негизи ЧСВ деп атап коюшат. Аябай эле көп кыйкырып, чувство собственной важности деп коет. Сөгүнүп антип, мисалы үчүн жаман сөз айткандар деле бар. Бул эмоционалдык вид болуп саналат спорттун. Ошондуктан аны дагы кетирүү түз эле түрдө оңой эмес. Бул менен иштешибиз керек. Мисалы үчүн биз ошол эскейпке жүрүп менен ошол боюнча Кыргызстандын негизи биздин башка өлкөлөрдүкү эмес, биздикин, биздин балдардын ошол ойноо маданияты. Ойноо маданиятын көтөргөн атабыз да. Биздин ошол дагы бир максаттарыбыз деп айтсак болот. А негизи бардык эле балдар, бул агрессия оюнда чыгып атат да, бул виртуалдуу мирде чыгып атат. Бул эшикке чыкпайт. Бул башка кишилерге таасир эч кандай келтирбейт да. Негизи ар бир эле спортто өзүнүн балансы бар да. Мисалы үчүн бул жерде деле бардык эле спорт, киберспорт десе күнү 15 саат же 20 саат ойнош керек деп ойлошот. Жок, андай эмес. Өзүнүн шарттары бар, укташ керек, тамак туура жеш керек мисалы үчүн э. Сабактарынан калбай, бул чындык реалдуу мирде калбай, мисалы үчүн ал жерде дагы бир жерлерде катышып иштеш керек да. Негизи мындай айтып кетсек, киберспорт бул аябай эле жакшы нерсе. Ата энелер деле түшүнсө болот эмне үчүн урушуп жатышат, анткени азыркы учурда көбүнчө эжелерибиздикин, байкелерибиздикин түшүнүгү жок киберспорт эмне, кандай жардам бере алат э. Айта кетсек, бул аябай эле көп акча катары. Мисалы үчүн бизде Бакыт деген бала бар, Саят Эмилжанов, Близи деген бар, Дрим деген, бизде аябай көп оюнчулар бар да. Алар көптөгөн акча табышат. Мисалы үчүн бир турнирде $1000 мисалы үчүн өйдө кетиши мүмкүн да. Мисалы үчүн аякы жолу интернешнл болду 2019 жылы. Дотанын чемпионат мерес. Призовой фонд канча болду? Призовой фонд $35 миллион. $40 миллион жакын болду да. Мисалы үчүн биздин катышуу 2 кыргыз бала катышты. Бул мисалы үчүн олимпиада катары деле айтсак болот киберспорт боюнчачы. Бул жерге бул бир эле дисциплинадан, дота 2 оюнунан эң мыкты командалар өлкө боюнча чогулуп, анан бири бирине атаандашышат да. Ал жерде биздин 2 катышуу болду. Бул Бакыт, анан кийин Близи деген, Нави деген украинский команда бар. Ошол жерге ойноп катышышкан да. Бул аябай эле чоң деңгээл деп айтсак болот. Анткени азыркы учурда да бизде мисалы үчүн ар кандай наамдар, КМС, мастер спорта деген эмелер барго, зарплата беришет аларгачы, үстүнө кошуп надбавка. Бизде деле ошондой болот да жакындачы. Азыркы учурда ушул боюнча иштеп жатышат да. Ишиңиздерге ийгилик болсун. Азыр жигиттер, азыр сиздер менен коштошпой тура алабыз. Бизде жарнамалык блок болсун, андан кийин кайрадан киберспорт жана андагы сиздер жаратып жаткан ийгиликтер тууралуу сүйлөшөлү. Кийинки жарнамалык блок жалпысынан биздин негизги өнөктөшүбүз Имарат Прогресс курулуш компаниясынан башталмакчы, анан кийин кайрадан студияга кайтып келебиз. Кечтин кезекчиси Эркин Нурбаев. Бүгүн биз киберспорт тууралуу сөз жатабыз. Буга чейин кимде ким укпаган болсо, анда угуп коюңуздар, билип коюңуздар. Киберспорт бул ошол балдарыңар кечкисин же билбейм сабактан качып болобу, ушундай компьютер ойноп, анан ай эмне кылып жүрөсүң, бул эмне болгон оюндар дегенди, ошол оюнду өзүнүн кесибине айлантып, ошол оюн аркылуу жашоо образын өзгөртүп, жана ошондой эле акча киреше табуунун жолун дагы таап алган жигиттер менен сөз жатабыз. Бизде конокто Алимжан Өмүрәлиев жана Элишбек Койжубанов. Эскейп, мен эми түшүндүм. Буга чейин эски кейжи деп атырмын, эскейп кейжи. Бул эскейп деген бул клавишадагы кийинки чоң баскыч. Анан мына Алимжан тууралуу дагы аябай кызыгып атабыз. Burning Fire командасы оюнчусу деген, биз билгенибизден бул Кыргызстан командасы эмес, бул каяктын
Украинская командасы? Украинская организация. Украинаның ұйымы. Сіз ал жаққа барып, келі ойнап тұрасыз бі, же офлайн түрді ойнайсыз? Жо, офлайн түрді. Азыр ошы пандемия болған үшін, буткемп, тренировочный лагерь деген понятиялар кішіне өшіп қалды бізді. Жо, команданың бар азыр көпшілігінде офлайн ойнайды, онлайн ойнайды. Украина, анан Кыргызстан. Мен абдан таңалып жатам, деген Украина өзі чоң мамлекет. Ал жақта маалыматтық технологиялар абдан эле өнүккөн, мисалы, бізге салыштырмалуу. Чын-чынына келгенде анан кантип биздин жигиттерге мындай скаут кылып деп коет, скаут же болбосо легионер кылып кантип барып калган ал жакка? Себеби географиялык аралык өтө чоң. Мындай байланыш деле өтө чоң эмес ал жактан. Кантип кирип калдыңыз ушул командага, Украинага? Украинский командага. Жөле дота ойноп отургам. Анан мага менеджер жазды, бир менеджер. Ошол команда бар, организация бар. Не хочешь попробовать дегендей да? Анан ойноп көрдүм. Ошол сүйлөшүп анан жагышып кеттик. Азыркы учурда ошол Burning Fire командасы менен сизде контракт түздүгөнбү? Жок, контракт түзүп жаңы-жаңы киргем да, бир-эки жума болуп калды го. Так что контракт түзүлө элек. Бирок кийинки улантуу пландарыңыз бар? Ооба, улантуу пландарым бар. Бирок мындайча айтканда, азыр биз жаңы-жаңы оюнчуларды тесттетип жатабыз. Тесттетип учурда, тесттеп деген текшерип, жаңы плеер, жаңы оюнчуларды карап, издеп, балким молодой таланттарга кезигип калабыз, анан жакшы команда чогулуп калат деген ойлорду. Менде ушул жерден бир суроо, мындай жаш таланттар дегенде мен түшүнгөнүм боюнча бул оюн кандайдыр бир жаш категорияга бөлбөйт, туурабы? Же ошенткен күнү деле баягы жаш баланын, жаш адамдын ойногондо реакциясы, колдорунун тездиги жана башкалар роль ойнойбу? Эмне дегенде мен дотаны көргөндө улуу эле кишилер ойноп жүргөнүн көргөм да. Бирок ойноп калат дейм го роль. Аз болсо да, бирок роль ойнойт. Мына мисалга караганда бир 17-16 жаштагы бала, анын возьмем 25-тиги киши деп коелу. Разница в реакции көп эле болот. Бул оюнда реакция эң пайдалуу болбосо деле, бирок тоже мындай важный болот да. Сиз мына уюштуруучу катары айтып кетсеңиз, Ильичбек мырза, сиз спорт дегенде биз адатта мына күн тартиби, режим, кайсы бир спорттук шаймандар жана ошол атайын даярдык жана уйкунун режими, тамак режими дегендер, спорт ошону камтыйт да. Спорт ошол кесипкөй деп аталат. Ага чейинкилердин баардыгы любительский, башка чыкканда мындай ич ара ойнотулчу же кыла турчу спорттор да. Ошондуктан киберспортчуга болгон коюлган негизги шарттар, талаптар, анан сиз жогоруда айтып калдыңыздар, мына команданын сөзсүз түрдө бир машыктыруучу болот деп. Ошол машыктыруучулар эмне менен алек болушат? Негизи айтып кетсек, мисалы үчүн ар бир эле топтун өзүнүн футболдо деле машыктыруучусу бар да. Ал атайын мисалы үчүн келе жаткан турнирлерди карап, кандай топтор катышат аларды карап, алардын өзүнүн бир өзгөчөлүктөрү бар, аларды карап, анан кийин ошону командага, өзүнүн тобуна жеткизгенге аракет кылат да. Психологиялык жагынан команданы даярдап, настрой берип жардам берет. Андан тышкары тактикаларды, ар кандай мисалы үчүн көптөгөн тактикалар барат, алар жөнүндө сабактар да бар азыркы учурдачы, атайын онлайн өткөзүлгөн, аны сатып алышат $10-15 да. Ал жерде баардыгы түшүндүрүп айтып беришет да. Ошол бул тренерлер жөн эле тренер болуп калган эмес, булар буга чейин про игрок болуп саналышчы, мисалы үчүн көбүнчөсү да. Өздөрү ойноп бир деңгээлге жетип, алардын психологиясы бар, өзүнүн көптөгөн турнирлерди өткөн тажрыйбасы бар да. Ошон үчүн алар тренер болуп, жаңы мисалы үчүн алымга окшогон балдарга же көптөгөн балдарга өзүнүн тобун жардам берип көтөрүүгө аракет кылат да. Психологиялык даярдык берет да. Мындайча киберспортчунун күн тартиби кандай болот? Мындай өзгөчө милдешке жакын калганда силер жолугуп баштайсыңар, биригип, анан кайсы бир мындай машыгуулар өтүп баштайт. Ошол машыгуулар канча мөөнөттү ээлейт, канча убакыт ээлейт, анан күн тартибиңер кандай болот? Ошол тууралуу айтып берсеңиздер. Мисалы турнирдин анонсу бир ай же болбосо 2-3 жума калганда берет. Анан ошондо мындай интенсивный тренировка катары башталат.
То есть Еврей команда был буткем, то есть тренировочный лагерь сияхту. А Еврей команда онлайн ойно паштает. Уже команда мен стратегия, там скилл деген нерселерді нарабатывают этип. Ан ошо ошол катары сияктуу турнирге машыгат. Ар бир команда ар бир турнирге өзгөчө машыгат. Мындайча айтканда. То есть бирөөлөр бир көбүрөөк статистиканы карайт, булар кайсы геройлорду менен ойнойт, булар кайсы стратегия менен ойнойт. Башкалар өзүнүн оюна карайт. Биз бул стратегияны алып, независимость от того, какую они стратегию возьмут, дегендей, бул стратегия менен ойноп утуп кетебиз дегендей. А үчүнчүлөр мисалы что-то свое пытаются придумывать дегендей. Тамактан боюнча айтып кетсеңиздер, мага кызыктуу болду. Эмне дегенде баягы компьютер клуб дегенде эле ата-энелердин болгон ушул баш оорусу, жүрөк өйкөгөн нерсеси бул. Баланы эмне кылып тамактанып атат ал жактан, сэндвич, анда мындай арзан чайлар деп деген анын баардыгы биринчиден бул отура турган спорт, кыймыл аракети жок. Анан ошол ден соолукка таасир этүүчү факторлор катары ушул тамактануу боюнча айтып кетсеңиздер, анан негизи эле мындай кээ спортчулар активдүү спорт түрлөрү менен машыгышабы, чуркап, билбейм, жүк көтөрүп, балким бир аз кан денеде кан жүгүрсүн, же болбосо реакция өөрчүсүн деген сыяктуу. Эми ал ар бир оюнчунун өзүнүн хоббиси, көрүлөр өзүм залга барат, көрүлөр чуркайт, көрүлөр жөн эле мындай ойнойт, ничем не занимается. Питание катары карасак, көбүнчө оюнчулар фастфуд менен тамактанат, бирок здоровья катары караганда кичине разбавлять иш керек, домашний да, же болбосо полезный да, бирок как раз сидячий образ жизни болуп туруп, анан фастфуд жей берсең туура эмес болуп калат. Негизи тест татым боюнча айтып кетсек, фастфуд офисте иштеген кишилер деле жейт, фастфуд жөнөкөй кишилер деле жейт. Бир жолу эмес, бир күндө 3-4 жолу жешкен адамдар бар, мисалы үчүн шаарда убакыт жетишпей көп учурда тамактанышат да. Киберспортто деле бар, биз мисалы үчүн деңгээлине жараштуу да. Канча ошол иштеп жаткан, ойноп жаткан бала өзүнө мындай максат койсо чоңураак. Мен бул эмеге жетем, мен ден соолугум чын болуш керек, мен спорт менен катышым керек деп ошо өзүнө максат коюп анан иштеш керек да. Бар ооба, силер айткандай деле кедей кишилер мисалы үчүн клубтардан чыкпайт такыр. Тамакты ошол жерден жешишет, эч кандай гигиенасы жок мисалы үчүн. Бирок биздин ошол семи про деп айтып коет, полу про же про игроктору карасак, мисалы үчүн ошол эле бакыт Нави команда учурунда атайын өзүнүн видеороликтери бар болчу YouTube каналында. Ал жерде алар мисалы үчүн эшикке чыгып велосипед тебишчи бир 5-6-10 километрге чейин. Кедейлер мисалы үчүн спорт залга барат активдүү, мисалы үчүн Близи мисалы үчүн айтып кетсек активдүү катышкан кишилер эле көп бизде. Себеп дегенде дени сак адамдын компьютердик оюндардагы көрсөтө турган жыйынтыктар жашыраак болсо керек деп мен ичимен ойлоп атам да, даярдыктар мыктылыш керек деп. Анан эми мына ошол өзүңүздөрдүн кылып аткан иштериңиздердин эң чоң ар бир спорттун ар бир кылып аткан ишинин өзүнүн бир чоң максаты болот да, максат кийинчерээк чоң кыялдарга айланат да. Ушул бүгүнкү күндө Кыргызстандын жаш жаңыдан мына баш алып жаткан киберспортчулардын эң чоң кыялы кандай, киберспорттун жеткен чеги каерде, эмне менен башталып эмне менен жыйынтыкталышы мүмкүн, анан бул карьера өзү бүтөбү бул адамдыкы, же мындай өмүр бакый уланып кете береби? Эми биздин дисциплинада, дотада чеги мындай карасак интернешнл, то есть чемпионат мира же болбосо олимпиада деп койсо болот дотанын. Ошол эң престижный турнир болуп саналат. Акча боюнча дагы, мындай команда боюнча дагы, ошо ар бир мен ойлонуп калам, ар бир адамдын дот ойноп жаткан адамдын мындай кичине в глубине максаты бар, ошо интернешнлду утуш керек, историяга кириш керек дегендей да. Анан менин деле максатым ошондой, бир күнү буюрса ошол интернешнлду утуп дан өзүмдүн 4-чү позиция дотадан лучшим плеером деп ошондой. Негизи айтып кетсек дагы кошумча,
Мисалчун, ойынчу болу эле бүтүп калбайт эмеч карьерасы. Бул андан кийин тренер болушу мүмкүн, аналитик болушу мүмкүн, анткени ойунду көп түшүнүү боюнча Twitch деген жана YouTube деген азыр платформалар бар да, ар бир платформада мисалчун 2016 жылы адашышы мүмкүн 4,5 миллион киши интернешналды көргөн да, бул финал олимпиада окшогондой жана айтып кеткендей. Мисалы үчүн аналитик болушу мүмкүн, аналитик болбосо да психолог болушу мүмкүн, жардам берип настраивать эткен. Же болбосо өзүнүн организациясын түзүп, анткени өзүнүн карьерасында киберспорт көп акча таба алат да. Мисалы үчүн биздин деле бакытыбызды карап кетсек, азыр биздин организация Escape'тин мындай эң башкы демөөрчүсү деп айтсак болот, анткени көп салым кылып жатат да. Ал көрүп атат башка шаарларда, башка жерлерде, өлкөлөрдө кандай өсүп жатат, кандай пайда алып келсе болот. Бул көптөгөн кишилерге, мисалы үчүн жаштарга орун берет да. Биз башка элдерден, башка өлкөлөрдөн калбашыбыз керек бул эмеден. Биз алар менен кошо өсүп, өнүгүшүбүз керек да. Ошого салым негизи азыркы учурда ушул чоңдогон компаниялар тараптан мисалы үчүн жардам жок. Бирок азыр билип жатышат да, бул жерде көп акча бар экен, бул жерге кирсе болот экен депчи. Негизи бир эле оюнчу катары карьера бүтүп калбайт да, андан кийин деле этаптары бар да өзүнүнчү. Болгону өзүн өзү кишиден. Демек бүгүнкү күндө киберспорт бул чоң индустрияга айланган, ошондуктан бул индустрияга кирген адамды сөзсүз түрдө белгилүү бир максаттарды, шарттарды аткаруу менен өзүнүн орду таба алат деп атасыздар э. Майкты дагы мындан ары улантат элек, оюндун өзү тууралуу сүйлөшөт элек, бирок жалпысынан ошол бизди көрүп жаткан телекөрүүчүлөргө ушул киберспорт тууралуу анча мынча түзүлүп калган стереотиптерди бир аз жойдук деп ойлойбуз. Жана ишиңиздерде, оюнуңуздарда ийгилик болсун. Жана сиз жогоруда Алимжан мырза айтып кеткендей, жогорку эл аралык киберспорт оюндарынын олимпиадасы болуп эсептелген интернешнл деңгээлде жеңиштерге жетишиңиздер, биз сиздердин талантыңыздарга ишенебиз. Чоң рахмат, ийгилик болсун. Жогоруда айтып кеткендей, мына бүгүнкү биздин конокторубуз, кийинки келе турган конокторубуз дагы өзүнүн оюнга болгон кызыгуусун, компьютердик оюнга болгон кызыгуусун кесипкөй бир талаага айлантып, ал аркылуу өзүнүн жашоосун дагы өзгөртүп, өзүнүн акыбалын дагы өзгөртүп, анан акча каражатты таап жаткан бул жомок эмес. Бул жигиттер бул биздин арабызда, алар кыргызстандыктар жана чоң жакшы ийгиликтерге жетишүүдө. Ошондуктан келечек мына ушундай дүйнөдө десек жаңылышпайбыз. Кийинки биздин конокторубуз алдыда, алар дагы да болсо ушу киберспорт федерациясынын өкүлдөрү келишет, андыктан бизден алыстабаңыздар. Бүгүн ушул спорт тууралуу көбүрөөк бир маалымат алалычы. Сен гантелдерди көтөрөсүң. Башында бул оңой, бирок көтөргөн сайын көбүрөөк күч аракетти талап кылат. Эми көнүгүүлөрдү жасай албайсың. Салмакты көтөрүү үчүн жооп берген колуңуздагы булчуңдар эми жыйрыла албайт. Бирок булчуңдар эмне үчүн жарчайт? Сүт кислотасы жана энергия чыгымдары көп чарчоо себептери катары аталат. Бирок ушул факторлордун өзү эле булчуңдардын чарчашына алып келбейт. Дагы бир негизги себеби бар. Бул булчуңдардын мээдеги импульстарга жооп берүү жөндөмүндө. Булчуң чарчоосунун маңызын түшүнүү үчүн нерв импульсунун таасири астында булчуңдардын кандайча жыйрыларын билүү керек. Мээден булчуңга чейинки сигналдар кыймылдаткыч нейрондор деп аталган узун ички клеткалар аркылуу 1 секундада өтөт. Кыймылдаткыч нейрондор менен булчуң клеткаларынын ортосунда микроскопиялык ажырым пайда болуп, андагы бөлүкчөлөрдүн алмашуусунан улам жыйрылуу пайда болот. Бул боштуктун бир тарабында кыймылдаткыч нейрондо ацетилхолин деп аталган нейротрансмиттер бар. Зарядталган бөлүкчөлөр же иондор клетка мембранасынын бетинде жайгашкан. Мээден келген импульстарга жооп берип, калийдин ички тарабынан натрийдин сырткы тарабынан кыймылдаткыч нейрон булчуң клеткасынын ион каналдарын активдештирген ацетилхолинди бөлүп чыгарат. Алар ачылат, натрий кирет, калий чыгат. Бул бөлүкчөлөрдүн туруктуу алмашуусу булчуңдардын кысылышында маанилүү. Зарядтын өзгөрүшүнүн натыйжасында электрдик сигнал же аракет потенциалы пайда болуп, булчуң клеткасына жайылып, анда сакталган кальцийдин бөлүнүп чыгышы
талчын стимулдайт. Кальций ағымдары болчыңдарды жиырылуға мәжбұрлайт. Болчың талчаларында қатылған белоктордың байланышы жана өз ара конвергенция болғандықтан болчыңдар чыңалған. Болчыңдардың жиырылышы үчін АТФ молекуласынан АТФ жардамы менен келіп чыққан энергия талап қылынат. Жана ал қайрадан мембранаға қайтып келіп, синапстың ар бір тарауында натрий менен калийдин тең салмақ толуғын қалыбына келтіреді. Ар бір болчың жиырылуы менен процесс қайталанып тұрады. Ар бір қысқарған сайын ЗТФ алынған энергия сарпталады. Сүт кислотасы сияқты кішінекей метаболизм өнімдері пайда болады. Иондордың бір бөлігі болчың клеткасының мембранасынан шығады. Бара-бара алар азаяды. Жана болчың клеткалары жиырылу процесінде АТФ қолданылса да тынымсыз көбейіп тұрушады. Демек, ең шаршаған болчыңдарда дағы бұл энергия бұлағы ешқашан түгінбейді. Көптеген азыркы азықтар кислоталар болғаны менен шаршаған болчыңдар дағы деле нормалдуу чектерде. Жана бұл организмден бөліп чығаруучу продуктылар қыртыштан толығы менен алынып салынат дегенді білдіреді. Бирок, бара-бара болчың челінде көптеген толғоулар пайда болады. Системаның кадимкидей башталуусу үчүн иондордың калийдин, натрийдин жана кальцийдин концентрациясы жетишсиз болот. Ме импульс жиберсе дагы булчуң клеткасы керектүү аракет потенциалын өрчүдөп албайт. Бирок алардын айланасындагы булчуң клеткалары түгөнсө дагы дениде бул иондордун натрий, калий жана кальций концентрациясы өтө жогору. Бир аз убакыт өткөндөн кийин алар жетишпеген жерлерге кайтып келишет. Кээде активдүү натрий, калий насосторунун жардамы менен бир адам токтоп эс алат. Булчуңдар керектүү иондор менен толтурулгандыктан булчуңдардын чарчоосу басаңдай канчалык көп кыймылдасаңыз, булчуңдарыңызда ошончолук узак чарчоо болбойт. Анткени канчалык күчтүү болсоң, ошончолук аз көнүгүүнү кайталашың керек. Белгилүү бир салмакты көтөрүүгө жооптуу булчуңдарды жыйырууга багытталган ме импульстарынын цикли жана менин циклдары канчалык аз болсо, иондордун азайышы ошончолук жай жүрөт. Жана физикалык даярдыгыңыз жогорулаган сайын бирдей күч менен дагы көпкө машыга аласыз. Машыгуу менен көптөгөн булчуңдар чоңоюп, булчуң канчалык чоң болсо, андагы АТФ запасы көбөйүп, организмден бөлүнүп чыгуучу каражаттарды кетирүү мүмкүнчүлүгү ошончолук көп болот. Демек, булчуңдардын чарчоосу кийинчерээк сизге пайда алып келет. Мына бияктан биздин маегибиз абдан кызып атат. Себеп дегенде мына жогоруда мен айтып кеткендей, дагы бир жолу кайталап айтып көтөйүн. Бүгүн сиздер биздин каналда өзгөчө бир эксклюзивдүү берүү көрүп жатасыздар. Компьютердик оюн дегенде бизде коомдо ата-энелерибизде, улуу муунда бир сөзсүз түрдө стереотиптер калыптанып калган. Бул бир гана зыян жана дагы бир жолу зыян деп. Бирок дүйнө жүзү эбак эле бул стереотиптерден качып өткөн, киберспортту эбак эле чоң индустрияга айлантып, көптөгөн федерациялар уюшулуп, миллиондогон акчалай каражаттар, миллиондогон адамдардын катышуусу менен эң бир зор деңгээлде, бүйүр кызыккан деңгээлде чемпионаттар жана оюндар өткөрүлүп жатат. Мына ушунун аркасында дагы Кыргызстан калган жок. Кыргызстан дегенде өзүңүздөр билгендей биздин мамлекетте мындай мамлекет эмес, өкмөт эмес, тилекке каршы өзү адамдар жасайт, адамдык ресурстардын негизинде гана кармалып турабыз го деген бир ой келип келет кээде. Ошондуктан ошол киберспорт федерациясынын өкүлдөрү, тагыраак айтканда ошол федерациясынын орун басары Тимур Атеев жана киберспорт федерациясынын секретари Баяман Саймасаев келип отурушат. Куш келипсиздер. Рахмат келиптериңиздерге, саламатчылык. Мен түшүнүп турам, киберспорт өзү бул эл аралык спорт. Ошондуктан сиздер Кыргызстанда бирден бир жападан жалгыз уюшуп башкарып биригип жатат. Ошондуктан кыргыз тилинде бир аз маселелер болсо кечиримдүү. Өзгөчө Тимур сизге. Андыктан кааласаңыз кыргызча, оюңуз жетпей бара жатса орус тилинде улантып кетсеңиз болот. Анда эмесе дароо ошол киберспорт федерациясынын кыскача менин оюмча кыскача тарыхы менен таанышып өтөлү. Кандай, кайсы шартта, кайсы жылда, кимдердин катышуусу менен ушул федерация түптөлдү жана кандай иш алып барууда? Мен айта кетейинби? Келиңиз, байкаңыз. 2014 жылдан баштап ошо биз лига менен иштеп баштаганбыз, өзүбүз ойногонбуз. Анан 2014 жылдан баштап ошо турнирлерди өткөзүп, Бишкек Стар Лига деген лиганы ачтык. Бирок 2016 баштап биз федерация болуп, атыбызды өзгөрүп туруп, ошо федерация катары өзүбүздү элибизге билинип калалык деп оюбуз менен ошо иштеп баратабыз да азыркыга чейин. Эмнеге дегенде
2016-жылдан бери мен деле өзүм мына карап атпайм ба. Эл аралык деңгээлде ошол тармак кандай өнүгүп баратат, анан Кыргызстан кайра деле артка калса ошол бир жаман болот деп бир катуу оюм жүрөгүмдө бир катуу күч өсүп баратканда, анан 2016-жылдан баштап биз ошо федерация уюштуруп баштаганбыз. Ошо Минюста ачып туруп, андан кийин биз мына кыскача айта кетейин, биздин деңгээлибиз ошо федерация катары, федерация иштеген ишибиз бул биринчиси, эң чоң деңгээлибиз бул ошо улуттук национальный олимпийский комитет менен иштейбиз, түзмөнтүс иштейбиз, госагентство по делам молодежи менен түзмөнтүс иштейбиз азырчы. Андан сырткары биз мына тарыхыбызда Кыргызстандын атынан биз 2018-жылында Азия, эл аралык азиатский олимпийский оюндан алкагында биз ошо учуп Джакартага учуп качканбыз. Кыргызстан желегибизди көтөрүп туруп ошо биринчи жолу Кыргызстан атынан желегибиз менен аябай бир күч эмоция менен бардык да ошого. Андан кийин биз биринчи орун Индияда алдык, бул футбол оюндан, киберспорт оюндан футболдон биринчи орун алдык. Бир жакшы орундарды Алматыда алып атабыз, ВЭСК деген бир лига бар, ошого өтүп атабыз, Кудайга шүгүр. Азыр чындыгында Кыргызстанда эл аябай күчтүү, таланттуу балдарыбыз көп да, анан ушул таланттуу балдары бир туура жолго салып туруп, аларга жол бир багытты көрсөтүп, ошого биз бир жакшы бир маанай менен, жакшы биз максат менен иштеп баштап атабыз да. Инсан. Тимурга кайрылалык. Тимурду мен буга чейин биз жакында таанышпыз. Өзү мыкты оператор, жаратман адам. Анан бүгүн мен үчүн таң калыштуу болот да. Билген эмесмин Тимур ушу киберспортко тиешеси бар экенин. Анан Тимур мен билгенден жакшынакай үй бүлөсү бар, келинчеги бар, мен баарын жакшы тааныйм. Бирок аны менен катар Тимур ушул киберспортко көрсө кириптер экен. Тимур кандайча болуп калды? Ойноп жүрдүңүз алгач анан? Ооба, ойноп жүрдүм. Бунун баары 2013-жылы баштаган. Ал заманда биз досторубуз менен ар кандай турнирлерге катышканбыз. Анан мындай жарым жылга ойноп жүргөнбүз. Анан көрдүк, эч кандай пайдалуу нерсе жок мындан. Биз постоянно 100 канчанчы орун алабыз, эч нерсе жеңилип калабыз. Жеңилип калабыз. Анан мындай чечим келди: биз мына ойной албайбыз, бирок биз киберспорт менен бир нерсе кылышыбыз абдан кандай керек, абдан керек. Ошондон турнир жасайлы дедик. Анан бир жыл барып ара бери барып жүрүп турнир кандай жасайлы, призовой фонд кайдан алабыз, эмне кылган ошо жолдорун карап атабыз да. Ооба, карткабыз. Анан бир жыл мурун, бир жылдан кийин 2014-жылы декабрда биринчи Бишкек Стар Лига анонс ачылышы жасадык, анонс кылдык. Мындан баштады. Анан бир канча жылдан кийин Байман бизге келип, балдар, менде абдан чоң план бар, Кыргызстанда өнүгөлү, киберспортто өнүгөлү, элим үчүн, жерим үчүн, жерим үчүн. Анан биз аны карап туруп, ай, сен акылың урда, эмне дейсиң сен? Аябай таң калышты да, чыгарганачы мени бир фокусник деп фантазия менен келди бир аяктан. Анан Байман, бизде акча жок, биз сага мүмкүнчүлүк эч кандай жок. Мүмкүнчүлүк жок. Жок, элим үчүн, жерим үчүн. Макул. И ошо 2006-жылдан баштап баштабыз да. Чындыгында биз бир туугандай, бири бирибизди бир туугандай сезип баштадык да. Бул мына Тимур, Руслан биздин президентибиз, ал өрттүлүккө каршы азыр келе албай калды, ал чет өлкөгө чыгып кетти. Жакшы маанай менен чыгып кетти да. Кайра келет, сөзсүз түрдө кайра келет. Чындыгында бир бирибиз менен бир туугандай сезип баштадык да. Мен бир улуу байкем, мына Тимур бар деп айтам, Руслан байкем деп улуу байкемдерим бар, аларды аябай көп нерсенен үйрөнүп атам. Ошого
Бүгін күнде киберспорт Кыргызстан Федерациясын түзілуші қандай, ал жақта кімдер іштейт, қандай бір офисіңіздер барыбы, анан қанша кіші қатталған ішінде шол тұралымдай, организационный, ұйыштыручылық өңіт бойынша айтып кетсеңіздер. Біз негізі өзіміз, расми түрде мүшеміз, бірақ бізге кірген, бізмен іштейшкен адамдар көп. Біріншіден, екіншіден, әмі чындығында ақчабыз жоқ, бюджетіміз жоқ, әмі қалағанша біз керек болса өз-өзден, үшін-төйгізден шығарып тұрып, ақчаны жұмышуға тауысты ошо керекті нәрселерге. Анан офисі, телем, біздің офисі бұл сайт, бұл жаңа социальный сеттерді ошо офисі, өз-өз офисі болатпайыз, телефон дәлі офисі болатады. Анан бірі қазір, мына мен дағы бір айта кетейін, қандай деңгейінде тұрауыз. Қазір әл аралық деңгейінде Қырғызстан танымал болды біріншіден. Екіншіден біз әл аралық киберспорт федерацияның мүшесі болып отырмыз, уже расми түрде. Анан қазір мына жақсы ой шығып отырады, Орта Азия мемлекетімен чоғы бір бірігіп тұрып, қандай бір организация ұйыштырып, қандай бір ойлармен қазір бөлінуші отырмыз да. Жақында, жақын арада бізге бір документтерді жіберді, Орта Азия федерация ашқанға бір ой бар депче. Анан біз ұшыл документтер аз ойлап, бір жақсы нәрселерді қарап отырмыз да, бірақ андай бір қаталшылықтар бар, ошоға қаталшылықтар өз-өзін ойыңызды айтып тұрып, алармен бір ондап отырмыз да. Іш процестер жүріп отырады. Неге дегенде ошо. Эми эл аралыкта караганда бул батыш өлкө бар, анан чыгыш өлкөлөр бар да, алар күчтүү. Ортодо ар кандай да. Анан бир Орто Азия бир жакшы регион чыкса, ошо бири-бири менен биригип туруп, бир күч кылсак, бир туура маанай менен бир туура жолго салып туруп, ошо Улатханға бір ойлар ұлыс бар да? Ең соңын, біз азырдағы маекті ұлантауыз, сесірге салы өтсөм, бүгін бізді спорттың дүйінөді жаңымез, бізді жаңыдан баш алып жатқан киберспорт федерациясының өкілдерімінен болған танышын ұлантауыз, азыр бізді жарнамалық блок, бізден қайтпай тұрыңыздар, маек қызықты олады. Кечтин кезекчиси Эркин Нурбаев. Барган сайын майыста қызықты болып жатады, себеп дегенде бізге бүгін мына ошол киберспорт анын өтмүшү, бүгүнкү күнү жана келечеги тууралуу сүйлөшү абдан кызық. Мына дегенде биз каалайбызбы, каалабайбызбы, компьютер технологиялар жаңы технология аламы токтоосуз ушул секунд, ушул мүнөттө тынымсыз алдыны көздөй жүгүрүп жатат. Кыргызстан артта қалған жоқ. Қайсы себептен бізде қайдегер қараған жарандарымыз жоқ екен, тескерісінше ешнесе жоқ болған жерден жоқтан бар қылып жатқан ұшыл киберспорт федерациясын қағырмандарымынен десем, жаңылышпайым, сөз жатамыз. Баяман және Тимур бізді қонақты, киберспорт федерациясын секретарі және орынбасары. Айтсаңыздар, ұшырда киберспорт федерациясы қанша спорттық дисциплина қамтыйт. Қанша дисциплина бар ішінде азыр күнде? Чындығында эми дисциплина бойынша сіз айта кетсеңіз болот. Андай маалымат жок десем болот. Анткени Кыргызстан федерациясында. Официалдуу жок. Анткени Dota бар, CSGO бар, PUBG Mobile. Мында башка нерсе бар. Мында Олимпийский комитет ар бір жылы Олимпийский комитет дисциплиналарды жасайды. Мына бұл жылы біз Dota қолдойбыз, бұл жылы біз мұны қолдойбыз. И жаңа бұл дисциплиналарда олимпийский составляющий болуш керек. Мысалы Dota-да... Мысалы Dota-да рандом бар. Случайно болсын. Мұндай олимпийский ойны тұрған болбойды, да. Мне кажется, что Олимпиада ойындар, бұл адамдан күчі менен, ақылы менен, реакция менен, кем ұтты, кем ұтылды беріш керекте бірінші орын. А берді ойындар болса, біздер ойнап тұрып, бір жаққа басып баратсаңар, анан бір жақтан бірі түшіп қалса, бірден болып қалса, бірақ тегіл екіншісі соперниңер оланта берсе жолын, ошол несправедливо деп айтса олып, ошолдықтан азыр ошынай. Бұға чейін сізден орынғыстарға
орнустар жаш оюнчулар катышты эле. Алимжан, анан Иличбек. Эми силерден бираз мындай агалар катары сурагым келип турат да. Мына киберспорт, башкача айтканда компьютер оюндары учурда Кыргызстанда дагы деле мындай бир кайсы бир стереотиптерге кабылган. Ошол кайсы стереотиптерге мындай сиздер каршысыздар? Эмнеге жана эмне үчүн каршысыңар? Эмне үчүн киберспорт келечектин спорту? Эмне үчүн киберспорт биз ойлогончолук мындай зыян эмес? Биринчи, бул жанакы эми мен түшүнүп атам силер сурооңорду, бул игровая зависимость деген. Мен сразу ошон бир нерсени айта кетейин. Игровая зависимость, киберспорт бул эки башка нерсе да, бул бири-бирине тиешеси жок. Эмнеге дегенде, мисалы, бир мектепте мушташ болсо, анан спорт эми бокс федерация жооп бербейт да ага, туурабы? Эмнеге дегенде алар айтат, бирде эреже сакталган жок, бирде расмий түрдө эч нерсе аныкталган жок да. Бизде деле ушундай, мисалы бир окуя болуп калса, бир эл аралык деңгээлинде болуп калса, анан айтат бизге, мына мындай Техаста өлтүрдүм, мондай силер күнөөсүңөр, мондайсыңар. Же кудайга шүгүр, андай жок болчу бизде. Мисалы, кудай сактасын, Кыргызстанда ушундай окуя болуп калса, эми ал деле бизге тиешеси эмес. Эмнеге дегенде, ошо игровая оюн оору деген, бул негизи биринчиден үй бүлөнү караш керек. Үй бүлөнү караш керек. Эмне үчүн бала аябай ошол оюнга аябай ошол бир виртуальный мирге кирип кеткен? Эмне үчүн? Анда реалдуу мирде бир кандай да бир кандай бир нехватка вниманиябы же башка нерселер барбы ушундай деп эсептейбиз да негизичи. Бирок биз ушул карабастан бизге биз ошону мойнубузга алабыз. Эмнеге дегенде биз эң башкы максатыбыз бул жөнөкөй эле акча алып же балдарды жөн эле турнирлер уюштурган эмес. Биз ушул оору менен эң биринчи биз күрөшөбүз. Ачык эле айтайын, эмне менен? Жөн эле интернет жаап туруп балдарга моун ойнобо, тигин ойнобо деген болбойт. Биринчиден бул туура оюнду көрсөтүш керек. Кандай эрежелери сакталып атат? Мисалы, силер бокс менен машыктуу болсоңор, машыгансаңар, боксто бир 20 саат тренировка кылсаңар, деңээр чарчап калат, анан результаттын жыйынтыгы өтө төмөн болуп калат да. Киберспорт деле ушундай, сиз 20 саат компьютерде отурсаңар, төмөн эле болот жыйынтыгычы аягында. Ошону айтыш керек, жөнөкөй эле физический спортто эле 6 саат ойнойсуң, 4 саат отдых, анан 1 саат аналитика кылайсың да, ошол сен ойногон деңгээлине кандай жеттиң, эмне катачылык болду, ошондой бир система менен киргизип туруп, элдерге сиңирип туруп, түшүндүрүп, ошого биз атайын ушул силерге рахмат. Мен деле ошол бир катачылыгымды сезип атам. Көптөн бери ошону айтпай келип, элдер бир маалыматсыз болуп калганыбыз деле биздин күнөөбүз да. Бирок мына силер менен баштап, Кудайга шүгүр, Кудай буюрса биз айтып баштайбыз да ошолорду. Маалымат жактан мындай агартуу керек сөзсүз түрдө. Себеп дегенде бизде мындай, мен өзүмдүн коом жашаган коомду жакшы билем. Бизде коомдо ушундай киберспорт же компьютер ойнорсо, бул ары жактуу, кобу жоктук, эмне бар, андан башка да жумуштар бар эмеспи дейт. Ошол тууралуу эми мына биздин атилер эгер көрүп аткан болсо, Тимур же Байман, өкүңүз каалаган өкүңүз бөлөңүздөр, цифралар туура айтып кетсеңиздер. Азыр мен дагы бир жолу өзүмдү Юрий Дудь катары сезип сурап көрөйүн. Цифралар тууралуу эмне дегенде, бул спорт, спорт бар жерде сөзсүз түрдө каражат айланат, каражат айланбаган жерде спорттун жашап кетиши мүмкүн эмес. Бирок бүгүнкү күндө киберспорттун дүйнөлүк аренадагы миллиондогон, башкача айтканда миллиарддаган АКШ долларлары айланган мен жакшы билем. Учурда ушул жакшы ойногон, жакшы тарбия көргөн, өзүнө бир мындай туура мамиле жасаган спортко анан жакшы спортчуларыбыз канча акча табышы мүмкүн, ал кандай суммадагы акчалар болот? Мисалы ошол эле биздин жылдыздарыбыз бар экен Кыргызстандан, Украина командаларынан жүрүшөт. Ошолор тууралуу айтып кетсеңиздер, бир аз адамдардын көздөрү жылт эте түшсүн да. Жок, эми Кыргызстан жөнүндө биз так бир сандар жок. Эмнеге дегенде, биз социальный опрос, бир исследование жүргүзүү жокпуз, ал деле акча чындыгында. Анан бир саясий бир эркин керек да, ошого бир ошо чыга алып биз мондай Кыргызстан менен изилдейбиз. Бирок андай максатыбыз бар. Ошол максаттын бири бул кандай акыбал турат Кыргызстаныбыз, коомубуз, ошол киберспорт тармагы эмне болот, ошону билиш керекпиз өзүбүзчү. Сан менен аягына чейин уже ар бир адамды санап туруп айтабыз. Бир анандыраак да. Азыр ошо эл аралык деңгээлинде ошо сандардын боюнча ошо Тимур мырзабыз айта кетет. Эл аралык организацияларда минимум 1000 доллар. Бул эң зарплата, э? Да. А, бул зарплата, майна ашасы. Зарплата. Ар кайсы командаларда 10-15 000 доллар болот.
бұл зарплата еле. Андан жектан рекламный бюджет, турнир. Турнирлер бар мына 30-32 миллион доллар болот. Бұл август. Призовой фонд. Призовой фонд. Беринчи Эл Аралык The International. The International Dota. Dota бойынша. Беринчи команда 5 киши 15-16 мин доллар алады. Миллион. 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 Тақтап көшілік. Азыр чындығында, ичіне мұрын ошо International деген ең чоң деңгейліне чыққан турнир бар болчы, бірок 2018-2018 жылдан баштап, азыр мына расмий түрді ойын ұйыштырған Олимпийский комитет чығып отады азырчы. Азыр ұшына уже жеке площадкалар бар, жана уже ел аралық деңгейліне чыққан чоң-чоң танымал площадкалар чығып отады да. Азыр мына келечекте біз ошо интернешналға чейінемен жетсек, құдай жақсы болады барыбыз чындығында. Бирок ошо олимпиада деңгээлинде утсак, биринчи оюндар ээлеп алсак, аябай жакшы болот да. Ошо. Ошого бир жакшы мүмкүнчүлүктөр түзүлүп атат да бизге. Демек жалпысынан ушу сиздердин кыла турган иштериңер дагы көбүнөсү дагы алдыда, эмне дегенде, бул киберспорт өзү мындай токтобосо керек. Эмне дегенде башка спорт түрлөрүнө караганда, улам жаңы айта кетейин. Азыр киберспорт деген бул мурун компьютер менен ойноло турган оюндар деп ойлогон. Турнирлер ошо компьютердин эмеси менен компьютер колдонуп туруп уюштуруп атканда турнирлерди. Азыр 2 жылдан бою уже жанакы смартфон менен оюндарды уюштуруп атат да. Азыр жаңы технология өнүгүп баратат да. Ошол үчүн биз ошо Кыргызстан артта калбай ошого бири болуп ошого жакшы болот да өзүбүзгө. Экономикабызга жакшы болот. Экономикага жакшы болот. Албетте бул дагы салым анан эмне десем, ишиңиздерге ийгилик болсун. Алдыда аткара турган иштериңер абдан көп экен, зор экен, бирок бул күнгө чейин кылган иштериңиздерге дагы өзүнчө сиздерге алкыш, ишиңиздерге ийгилик болсун. Тимур, Баяман, чоң рахмат. Бат-баттан келип туруңуздар. Биз дагы бат-баттан сиздер тууралуу жаңы ийгиликтериңиздер тууралуу бөлүшкөнгө көп-көп себептер болуп турсун, э? Чоң рахмат. Биз болсо эфирде уланталы. Урматтуу биздин сүйүктүү телекөрүүчүлөр, музыка биздин жашоо дагы ажырагыз бөлүгү, ал эми музыка адамдын кабылдоосуна, адамдын ой турпатына, ой жүгүртүүсүнө кандай таасир этет, ошол тууралуу кийинки сюжет. Андан кийин кайрадан биз кыргыз хоккей тууралуу сүйлөшөбүз. Алыстабаңыздар. Музыкант музыкалык аспапты колуна алганда, анын мээсинде фейерверк жарылгандай болорун билесиңби? Жай баракат көрүнгөн музыканттар ноталарды окуп, аракеттерди жасашат. Ошол учурда алардын мээсинде чыныгы фейерверктер бар. Муну биз кайдан билебиз? Акыркы бир нече 10 жылдыкта нейробиологтор мээнин иштешин түшүнүүдө бир топ ийгиликтерге жетишти. ФМРТ жана ПЭТ сыяктуу реалдуу убакытта байкоо жүргүзүү технологияларын колдонгондо, адам аппаратка туташтырылып, андан кийин ар кандай тапшырмаларды аткаруу учурунда көзөмөлдөнүп дөштү. Бирок эксперимент учурунда окумуштуулар музыканы күйгүзгөндө салют жарылгандай сезилген. Субъекттердин мээсинде бир эле учурда үн кабылдоочу бир нече аянт иштей башташты. Мелодия жана ритм сыяктуу. Бир музыкалык чыгарманы түшүнүү үчүн жалпысынан мээбиз бул кадамдардын бардыгын бир нече секунда ичинде кабыл алат экен. Окумуштуулар музыканттардын өзүлөрүн аппаратка туташтырганда фейерверк чыныгы майрамга айланып баратканын алкташкан. Музыка укканда мээде бир нече кызыктуу процесстер баштайт. Бирок адамдар музыканы өздөрү ойногондо мээ андан да активдүү иштейт. Эмне үчүн музыка мээни жаркылдатат? Бул бир топ жаңы изилдөө багыты. Бирок илимпоздордун бир жакшы гипотезасы бар. Музыкалык аспапта ойноо бир эле учурда мээнин дээрлик бардык аймактарын камтыйт. Атап айтканда, көрүү, угуу жана кыймылдаткыч зоналары кадимки көнүгүүлөрдөй болуп, денени чыңдайт. Үзгүлтүксүз музыкалык практика мээнин ишин чындап, адамдарга жана жөндөмдөрдү башка чөйрөлөрдө да колдонот.
колдонууга мүмкүнчүлүктөрдү берет. Музыканы угуу менен ойноонун ортосундагы айырмачылык мээнин эки шарына баш ийген моторикасын колдонуу. Музыка сол жарым шарына тиешелүү лингвистикалык жана математикалык тактыгын жана оң жарым шардын инновациялык жана чыгармачыл импульсун айкалыштырышат. Ошондуктан музыкалык аспапта ойноо жарым шарлардын ортосундагы көпүрөнүн ролун аткарган мээнин мозолистый денестин активдүүлүгүн жогорулатат. Бул мээ сигналдардын тезирээк жана көп тармактуу жолдор менен жүрүүсүн шарттайт. Ал музыканттарга академиялык жана социалдык мүнөздөгү көйгөйлөрдү натыйжалуу жана чыгармачылык менен чечүүгө жардам берет. Музыканы ойлоп табуу ошондой эле эмоционалдык компонентти өз ара пикир алышуу жана түшүнүү менен байланыштуу болгондуктан көптөгөн музыканттар жакшы уюштуруучулук жөндөмдөргө ээ. Ал тактикалык жана стратегиялык пландаштыруу жана өз ара байланышкан милдеттерди аткарууну камтыйт жана таанып билүү менен эмоционалдык аспектилерди бир мезгилде талдоону талап кылат. Аспапта ойноо эс тутумдун иштешине да таасирин тийгизет. Изилдөө музыканттардын эс тутуму жакшыраак экендигин тастыктайт. Алар эскерүүлөрдү тезирээк жана натыйжалуу түзүүгө жана сактоого жардам берет. Изилдөөлөр көрсөткөндөй, музыканттар татаал мээ түзүлүштөрү колдонуп, ар бир эс тутумга бир нече эн белгилерди беришет. Концептуалдык, эмоционалдык, үн жана контексттик эн белгилер. Баары жакшы издөө тутумун ишине окшош. Бул артыкчылыктар музыкалык аспапта ойноо менен гана байланыштуу деп айтууга болобу? Эмнеге сүрөт тартуу же спорт менен машыгуу менен эмес? Же балким музыканттар башынан эле акылдуу болушатпы? Неврологдор бул суроолорго жооп издеп атышат. Бирок азыркы учурда музыкалык аспапта ойноону үйрөнүүнүн көркөм эстетикалык аспектилери башка иш аракеттерден, анын ичинде башка искусстволордон айырмаланып тургандыгы жалпы кабыл алынган. Бир нече изилдөөлөрдүн жүрүшүндө таанып билүү функциясы жана нервдик иштетүү деңгээли бирдей адамдар катышышкан. Музыкалык аспапта ойногондор башка адамдарга салыштырмалуу мээнин көптөгөн тармактарында жакшыртылган функцияны көрсөтүштү. Музыкалык аспапта ойноонун интеллектуалдык артыкчылыктары боюнча акыркы изилдөөлөр мээбиздин акыл эс функциясы жөнүндө түшүнүгүбүздү кеңейтип, мээбиздеги укмуштуудай оркестрдин ички ритмдерин жана татаал өз ара байланыштарын ачып берди. Бизде мына коноктөрүбүз сонун адамдарга жык чыйма турат. Эмне дегенде, мен жогоруда сөз бергендей, кийинки сөздү биз мына Кыргыз хоккей федерациясы бүгүнкү күнү, келечекке пландары тууралуу сүйлөшөбүз. Андыктан меймандарды тааныштыра кетсем, хоккей боюнча Кыргыз Республикасынын федерациясынын президенти Анвар Омурканов, саламатсызбы? Хоккей боюнча Кыргыз Республикасынын федерациясынын вице-президенти Мурат Жакыпов, дал ушул федерациянын вице-президенти, балдар хоккей боюнча куратор Абдыгулова Асель жана балдар хоккей курама командасынын капитаны, өспүрүмдөр арасында Кыргызстан курама командасынын капитаны, Орусиянын СКА хоккей командасынын оюнчусу Абдыгулов Асан, биздин жаңган жылдызыбыз. Куш келипсиздер, арбаңыздар, рахмат келиптериңиздерге. Анвар ага, айтып кетсеңиз, мына биз жогоруда сөздү ошо 2020 жылдагы болгон пландар боюнча сүйлөшүп кеттик элек. Кандайча 4-нчү дивизиондо дүйнөлүк чемпион Кыргызстанга өтүп калды. Бул бир болсо чоң жетишкендик биз үчүн. Бирок пандемияга байланыштуу кайсы жака, кайсы жылга жылдырылды жана ушул учурдагы хоккей федерациясынын иш пландары тууралуу айтып кетсеңиз. Эми баарыңар билесиңер, жакшы бир кабар болгон 20-нчы жылы дүйнө чемпионаты 4-нчү дивизион хоккей боюнча бизде өтмөк. Ошондо Малайзия, Филиппины, Сингапур, Кувейт и Кыргызстан командалар катышмак. Бирок тилекке каршы пандемия болуп, ошону биринчи 21-нчи жылга которушкан. Анан карап туруп пандемия кайра токтобогон үчүн 22-ге которду. Кудай буйрса 22-нчи жылы ошол эле убакытта, апрелде кудай буйрса өтөт. Бизде уже медальдар, кубоктар, ошонун баары бияка келген. Оргкомитет түзүлгөн, баарына биз даярбыз да. Эми ойлойм, эми пандемия токтойт го депчи, токтосо кудай буйрса жогору жакшы бир деңгээлде өткөргөнгө биздин мүмкүнчүлүгүбүз бар да. Ошонун баарын эл аралык федерациянын ошонун баарын карап бизге мүмкүнчүлүк берген. Анткени буга чейин биз жана кубок вызова азияларды өтүп жүрдү да, биякта да эки жолу өттү.
Бизде бар катышып жүрдүк ошо Азиянын ичинде биз биринчилерден болдук. Вот бүт жагынан баягы оюн жагынан дагы, уюштуруу жагынан дагы. Анан алар ба статистиканы эмелерин карашат бизде. Өспүрүм арасында хоккей бар, молодежный хоккей бар, сборный хоккей командабыз бар. Анан ледовый аренабыз бар. Ошонун баарын шартын карап туруп, анан бизге ушундай мүмкүнчүлүк беришти өткөзгөнгө. Бул эл аралык хоккейдин ичинде бул тарыхта биринчи жолу 4-чү дивизион дүйнө чемпионаты өткөзгөн. Анан биз Кудай буйруса Кыргызстан тарыхта ошо калат да биринчи мамлекет болуп өткөргөн деп. Мурат агай айтсаңыз, мына ушу 4-чү дивизион бул биринчи жолу ушул сиздердин көптөгөн ийгиликтериңердин аркасынан өткөзүлүп турган чемпионат болот буйруса. Ал эми Кыргызстандын хоккей федерациясынын хоккей курама командасынын кийинки иштери, кийинки алга иликтөө пландары кандай багытта болот? Бул 3-чү дивизионго өтүү, андан кийин 2 мен түшүнгөнүм боюнча да ушул тууралуу айтып берсеңиз. Эми бул жөнүндө айта кете турган болсок, биринчиден биз азыр жанагындай ишеним көрсөтүп Кыргызстанда дүйнөлүк чемпионаттын өткөрүшүнө уруксат бергенден ишенимди акташыбыз керек. Ошондо жеңишке жетсек, анан кийинки дивизионго өтөбүз. Эми бул өтө чоң эмгек, өтө чоң уюшкандыкты, машыктырууларды талап кылат. Өзүңөргө маалым болуп аткандай, азыр жанагындай пандемия деп көп нерселер мындайча айтканда токтоп калды. Бирок мага карабастан иштер жүрүп атат, уюштуруу иштери болуп атат, үгүт насаат иштери болуп атат. Уюштуруу жактары жогорку деңгээлде да. Анан эми Кудайым буйруса 22-нчи жылы өтүп алсак, андан ары анан ийгиликке жетишкенге жараша болот да. Эң негизинен ала келгенде бул дүйнөлүк чемпионатты бизде өтүшү чоң түрткү болот го деп ойлойм. Буга чейин дагы ошол алдыга жылуу максатында канчалаган эмгектер федерация тарабынан, мамлекет тарабынан кандай кыла иштер жүргөн жок. Бул өтө эле чоң иш да, өтө мындай кылдат карап иш кыла турган иш да. Анан эми ойлойм, ийгиликке жетсек анан андан ары алдыга жылуу иштери болот, буга көптөгөн уюштуруу иштери болот, болуп атат. Азыр дагы жер жерлерде жанагындай муз айанчалар курулуп атат, балдар машыгып атышат. Анан ойлойм, кудай буйруса келечекте дагы алдыга жылып жетишкендиктер болот деп. Буюрса, жакшы пландарыңыздар бар экен. Эми мына биздин жылдыз балабыздын Асандын апасы, мен түшүнгөнүм ошо, Асель айым, сизден дагы сурасак, Асан учурда кайсы жакта ойноп атат, канча жашынан алып бардыңыз? Ошо негизи эле бизде дагы бир ушундай калыптанып калган стереотип бар: кыргыз жана хоккей бул бир аз эки башка полярдык түшүнүктөр дегенчи. Ошол Асандын карьерасы тууралуу апасы катары жана учурда ушул балдар хоккейинин куратору катары айтып кетсеңиздер, кандай кадамдар жасалды, учурда кандай иштер болуп жатат? Асан 4 жашынан баштап хоккейге келген. Анан 6 толгондо биз Россияга ошо СКА Стрельна деген командага барганбыз. Ошо сиз айткандай эле кыргыз менен Кыргызстан менен хоккейдин стереотиптери башкача, ишким ишенич эмес. Анан кийин звонить этип биз просмотрга баргандан кийин Кыргызстан хоккей, силерде хоккей барбы, катокторуңар барбы депчи, аябай таң калышкан. Бирок биз барып отбор өткөндөн кийин номер 1 болуп өткөн бүт осмотрдан кийин, ошондон кийин ошо СКА Стрельна командасында 2017 жылдан баштап ушул жерде машыгатып алам. Азыр болсо ушул мындан аркы кадамдар жасап атабыз да, башка командаларга барганга. Азыркы жашыңыз канчада Асан мырза? Канчатасыз? 10. Вам 10 лет. Ну, если можно, будет нам коротко поведать о том, как проходит ваш день, сколько часов в день вы тренируетесь и как складывается ваша начинающаяся карьера, если можно узнать. Вообще тренируюсь я 1:15 и 3 раза в день, иногда было 2 раза. Вот. На какой позиции вы играете? Какая позиция у вас? Центральный. Вот. В центре, короче. Центральный нападающий. Ага, центральный нападающий. Анан, вместе с тем вы являетесь капитаном сборной Кыргызстана. Да.
Каково вам нести на себе вот такую, ну, как бы, такую ответственную ношу, быть капитаном? И как вам играется в команде СКА в Питере, где вы играете со своими одноклубниками чаще, я так понимаю? И как вам вот наши ребята, кыргызстанцы, у вас есть какое-то взаимопонимание? Ну, вообще, да. В Питере у меня есть взаимопонимание с моим партнером. Его зовут Андрей, мой друг, вот. И еще один есть, его зовут Гриша, тоже с ним хорошее взаимопонимание. Вот. И в Бишкеке тоже Камал, Диана и Умар. Вот. Ой, классно, классно. Ну, я хочу пожелать вам только больших спортивных свершений, достижений. Асан, біз сізге ішен әріз, анан сөз қырысынан келіп, ойнап тұрасыз. Ағайымын айтсаңыз, мына біздің жігітіміз өзі Россия клубын ойнеткен, бірақ анменен қатар Қырғызстан құрама командасына шығу мүмкіншілігі бар, тұра ба? Бар. Чектеулер ешқандай жоқ. Yep. Инсон. Анда мына бүгүн күндө кыргыз хоккей тууралуу мында сиздин башыңыздан өткөргөн ушул окуялар тууралуу окугуз келип турат да. Мен дагы бир жолу ушуга баса белгилеп айткым келет. Буга чейин мына киберспорт деген өкүлдөрү келип кетти. Ушу компьютер ойноп анан акча табышат. Көп акча алат экен. Мен классташымдын темадан кичине айтып берем. Мен классташымдын баласы Бакыт Ибраев деген. А, ошол сурап сөзкөбүз. Ошо Украинанын сборнойунда ойнойт. Ал мен уулум экөө Ақшүтін чоң Ақшүтін болып. Анан кече как раз Facebook-та чыкпады. Тоғыз спортсмен мотивирующий молодежь депчи. Да. Шон ичинен эки Ақшүтүк чыгып атпай, Бакыт менен Найбас Сокоч. Вот. Эми ким кайсыга эмесе способности көрүп болсо ошого амет эткен да. Учурда мына Кыргыз хоккей федерациясы жасап жаткан иштери тууралуу кыскача ушул сиз айтып көрсөңүздөр, кайга жерлерде ачылды федерациянын бөлүкчөлөрү, кай жерлерде Кыргызстан кайсы регионунда, Бишкектен башка, эми Бишкекте түшүнүктүү, бул өзгөчө бир мындай эл тарабынан кабылданып жакшы ойнолуп жатат. Биз билгенден ушул Тоолуу, ушул Нарын облусунда дагы биз мурдайын эле ат башы Нарындан келдик. Ветеранский хоккей өткөздүк. Эми биз баягы 40 плюс деп коет турнир. 40-тан ашкан хоккеисттердин арасында турнир өттү. Биринчи күн Нарында өттүк. Экинчи күнү Ат Башы районунун акимин кубагы болду, аякта өттү. 4-5 команда чогулду. Анан мен ойлойм, бул дагы бул жаштарга, ошол жерде жергиликтүү бийликке, жаштарга бир түрткү болду да. Анткени эми 40-тан ашкан келип хоккей ойноп атышат депчи, анан шаардан келип атышат алыс жерден деп. Азыркы күндө хоккей жакшы багыт алып, жакшы келип атат да, өнүгүп келип атат. Мурда мисалы бир 2-3 команда эле болсо, жаштардын өспүрүмдүн арасында деле бир эки эле команда болчу. Жаңы жылдын астына 27 болду, 27, 26, 29 өспүрүмдүн арасында турнир, чоң турнир болду. Нарындын мэрдин кубагы деп жылга өтөт да. Ошондо 3 возрастной категория болду. Бул 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, 2012. Ошондо бир 16га жакын команда келди. Бул Көлдөн келди, Бишкектен келди, Нарындан болду, Ат Башыдан болду, Жумалдан болушту. Эми бул эмнени көрсөтөт? Бул баягы жаш балдар ушул хоккейге кызыгып, хоккейге көбүрөөк балдар келип атканын көрсөткүчү да. Анан хоккейдин бул жерлерде өнүп аткан. Эми кайрда кар бул Көлдө бар, Нарында бар, Ат Башыда бар, Жумалда бар. Азыр биз Ош, Жалал Абад өкмүнү караштырып атабыз, бирок кайрда кар көбүрөөк турбай калып атат. Эми тилекке каршы азыр жыл сайын жылуу болуп эле кар токтобой атпайбы? Ошондон кичине бир эме бар да, проблема бар ушул жагынанчы. А так жаштардын арасында көп эле азыр турнирлер алдыда турат, могу пандемияга карата кичине токтоп калды да. Азыр биздин өспүрүм балдар Казакстан чемпионатына катышат. Таерде былтыр 2-нчи место алып келишти. Баарыңар билесиңер, Америкага чейин 1-нчи место алып фурор кылып келди кичке балдар.
Торонтога барып, Канадага барып, экинчи орун алып келишти. Чехияга барып, биринчи орун алып келишти. Вот. Азыр эң кызыгы биринчи жолу Кыргызстан хоккейин тарыхында кыздардын арасында хоккей пайда болду команда. Биринчи команда болду. Бул Отрадный көлдөгү Аксу районунда Отрадный да. Ошол жерде бир Саламат деген жигитибиз бар. Өзүн агыротун эле. Баягы жайында агырот кылат, кышында муз аянты куюп. Ошол жерден бул ошо өзү Нарынга чемпионатка 3 команда алып келди. Кыздардын командасын алып келди, өспүрүм командасын алып келди. Курама командасы. Чоңдордун арасында бир команда алып келди да. Бул жалгыз бир жигит ушу хоккейди сүйүп калып, өзү конькиде тура албайт. Коньки тебе албайт, бирок жакшы көрөм дейт. Жакшы көрүп, азыр бул тетиги соцсетте аябай мындай популярный болуп, кыздарга эл аралык уюмдар жардам берип, ушундай өнүгүп атат да. Анан бул жайында ошол жерге айтат, картошка эгебиз чогуу команда менен эгип, ошол акчаны каражатты кийин кышында ошо формага жанагы оюндарга жумшайбыз депчи. Анан бул өзүнчө айылда чоң ынтымак болуп атат да. Анан ата энелери да келип, биринчи кыздарды бербей аткан дейт. Жок, эми кыздар кантип хоккей ойносун депчи. Баягы күрөштөй эле да. Кантип күрөшсүн деп. Азыр хоккейге уже кыза башташты. Хоккейге бере баштады. Анан мен ойлойм, хоккейдин чоң келечеги бар. Бул да сиз айтып атпайсызбы, хоккей Кыргызстан кайдан депчи. Хоккей бир бул көкбөйрөгө окшош да. Өкөнүн табияты. Өкөнүн эмеси окшош правиларычы. Мисалы 5-ке 5 ойнойт. Баягы сбрасывание ортодо болот. Эки тайказан бар, биякта эки воротасы бар. Бул просто баягы заманбап хоккей, тиги илгерки баягы көкбөрү да. Экөө бир эмеси окшош. Мен ойлойм, бул келечекте кыргыздандарда, кыргыз балдарынын арасынан да, кыздардын арасында хоккейчилер чыгат. Анткени азыр мына Асанчик ким ойлоптур, кыргыз бала Россияга барып туруп баягы Золотая шайба деп коет, ошо турнирде лучший эң мыкты оюнчу болуп чыкты. Азыр биздин балдар ушундай өспүрүм балдар Канадада ойноп атат, Россияда ойноп атат, Европада ойноп атышат. Кийин булар чогулуп, мен ойлойм, бир күчтүү командабыз Кудай буюрса болот деп. Биздин азыр максатыбыз азыр мына 4-чү дивизионду Кудай буюрса өткөзсөк, утсак 3-чү дивизион буюрса тоже бир жакшы даярдасак күчүбүз жетет. Бир 2-чү дивизионго жеткизип алсак, кийин бул балдар уже чоңоет, даяр ошо дивизионго уже ойногонго. Анан булар дальше уже ойноп кете берет. Эми биз кийин ушул жаштарга баягы жакшы бир деңгээлге жеткизип туруп өткөзүп берсек максатыбыз ошо да. Эң сонун. Жакшы мындай максатыңыздар ары реалдуу, ары мындай ишке ашыра турган дагы, анан буюрса дагы максаттар дагы жакшы түп келишип жатат. Абдан жакшы түшүнтүрөм сиздерди. Азыр бизде жарнамалык блок болсун агайлар, эжелер. Андан кийин ушул хоккей федерациясынын келечеги тууралуу дагы кеңирээк сүйлөшөбүз. Жарнама, кайрадан кайтып келебиз. Кечтин кезекчиси Эркин Нурбаев. Азыр бизде мына маек уланып жатат. Бул жакта эсиңерге салып өтсөм, Кыргыз хоккей федерациясынын президенти Анвар Өмүрканов, вице-президент Мурат Жакыпов, балдар хоккейинин куратору Абдыгулов Асель жана биздин жылдыз, биздин сыймыгыбыз Абдыгулов Асан бизде конокто. Асель, сизге мына кайрылып турган болсок, ошо балдар хоккей куратору дегенде сиздин ишмердүүлүгүңүз эмненин негизинде жүрөт? Балдар хоккейинин учурдагы акыбалы кандай? Балдардын кызыгуусу кандай болуп жатат? Айтып кетсеңиз. Ар жыл сайын ошо хоккейнин сезону башталардын алдында биз федерациянын жетекчиси менен, Анар Анасбекович менен, исполком менен биз календардын план түзөбүз. Обязательно ошол календардын планы менен биз четке чыкпаш үчүн бүт ошол мероприятиялардын баарын өткөрөбүз. Сөзсүз 2 выезд болот чет өлкөгө, международный, Нарын шаарына, внутри страны и Кыргызстанда Золотая шайбанын 3 туру өтөт и чемпионат Республики Казахстанга абдан сөзсүз катышыбыз керек ушул жака биз. Азыркы бизде деген келечекте боло турган турнирлерибиз бул
уральские турниры Челябинск шарында, Кубок мэра города Челябинск, ушек катышабыз. Трактор Салават Юлаев деген команда катышат. Андан кийин Кубок Газпрома абдан чоң турнир Сочиде болуп турган апрелде ошого катышкантабыз. Анан жыл сайын болуп турган да, Норбайке Кубок мэраны ушул декабрда, ушул жылдын аягында өткөргөн табыз. Эң соңунда. Мына азыр бизде мына Асан деп атабыз. Асан өзү бираз тартынып, мындай тартынып турат, бирок сиздин спортчу негизи аз сүйлөйт да, анан көп муз аянтчасында же кайсы бир аянтта өзүнүн шыгын көрсөтөт. Ошондуктан Асан, сиздин уруксатыңыз менен биз азыр сиз тууралуу кичинекей видео посмотрим. Бейне бар экен, ошону биргеликте көрөлү. Давайте посмотрим, как вы проявляете себя и свой спортивный талант на ледовой арене. Давайте посмотрим. Келиңиздер, көрөлү. Мына азыр өзүңүздөр көргөндөй, көп болгондой, ушу Асан өзү көп сүйлөгөнү менен муз аянтчасында болуп көрбөгөндө өзүнүн баягы талантын ишке ашырып, жашынакай спорт даражасын жогорулуп бара жатат. Анан бул жактан Анвар агай менен сөзүшүп отурсак, мага кийинки күндөрү ушу балдар хоккейи, өспүрүмдөр хоккейи өзгөчө бир кызыктуу болуп атат, бизде көптөгөн чакыруулар болуп атат деп калдыңыз. Анан ушул багытта сиздин ишмердүүлүгүңүз кандай өрчүп жатат эмне дегенде, менин оюмча дал ушул өспүрүмдөрдөн чыгат, да? Чыгат. Негизи ушу өспүрүмдөрдөн башташ керек да. Буларды даярдасак, кийин булар биздин курама командага мүчө болуп ойношот да. Эл аралык аренага чыгышат. Ошон үчүн баягы кичинекей азыр 2-3-4 жаштан бери уже алып келип атышат. Эми эле муз аянтына ата энелер көрүп, хоккейге ишенип, баягы биз былтыр Кубок мэраны өткөзгөнбүз. Америка, Прибалтикадан, Литвадан келишти, Чехиядан келди, Казакстан, Өзбекстан, Россия келди. Бул биринчи жолу мындай чоң турнир болду. Ошондо биздин жаш балдарыбыз биринчи орун алды. Бул аябай чоң майрам болду да. Асан өзү баштаган, Анан пандемия болбогондо мунун угуп, соцсеттен баарын көрүшүп угуп, Канада, Швеция, Финляндия келмек быйыл. Бул өзүнчө эле мага эл аралык федерация чалышып, сен мини чемпионат мира, дүйнөлүк чемпионат өткөзүп аткан турбайсыңбы деп аябай таң калышты да. Көрөмү, жаштардын балдардын арасында ушундай аябай кызуу, жакшы оюндар болуп атат.
Ушундай деңгээлде өттү деп, ошо Канада, Швеция, Финляндия эми макулдугун беришкен келебиз деп, тилекке каршы пандемия болуп өтпөй калды да. Эми мен ойлойм, Кудай буйрса бул токтосо өткөзөбүз аны дагы. Кудай буйрса өткөзөбүз ошо өспүрүмдөрдүн арасында. Анан биз азыр баягы акцентти ошо өспүрүмдөрдүн, жаштардын арасында хоккейдин өнүгүүсүнө көңүл буруп атабыз да. Бизден эл аралык федерация жардам берип гуманитарный помощь форма берген. Биз азыр региондорго ошолорду таратып бердик, чтобы жаш балдар ким мүмкүнчүлүгү жок болсо форма алганга, форма да кымбат да. Ошол атанасы алып келип ойнотсун депчи. Ошо жагынан биз көбүрөөк ушуну карап атабыз да жаш балдар. Эң соң мына Мурат ага айтсаңыз, учурда сиз мына вице президент кызматын аткаруу менен биргеликте сиз эң негизги жумушту ошо өзү баягы мындай вице президенттер бүт уюштуруучулук жагынан машыктыруучулар тарабынан мисалы президенттер жалпы багытын берсе ошо негизги күчтүн баары ошо сиздерде болот да, жалпысынан ар бир федерация эле ушундай. Анан учурда ошо хоккейди машыктыруучулар боюнча, хоккейди үйрөткөндөр боюнча маалымат берип өтсөңүздөр, канча кесипкөй машыктыруучулар, биринчиден эл аралык машыктыруучуну чакырганга мүмкүнчүлүктөр барбы, кеңешеби? Жалпы машыктыруучулар жана система боюнча статистиканы айткандан мурда мен ушул хоккейдин жүрүшүн жана айтып койсом да, себеп дегенде азыр мына Асандын үлгүсүндө мындай карай келсек, мына Ханур Насыбекович, Асель Мисери мына коштоп берет деп ойлойм. Себеби дегенде мына карантин пандемия дедик, ушул хоккей менен машыккан балдардын арасынан ооруп чыккан бирөө да болгон жок. Балдар, өспүрүмдөр, аксакалдар пандемияда бирөө да ооруган жок. Себеп дегенде медициналык жактан караган убакта дагы кышкы оюндарды ойногондор мындайча айтканда ден соолугу чың болот да. Биринчиден ушул жагы эң байкалды да. Оордон алыс бололу, баарыбыз эле айта келгенде бизде бир кемчилик жагы болуп атат. Хоккей десе элечи, муну кышында эле ойнойт деп ойлойт да региондочу. Мисалы көпчүлүктүн түшүнүгү эле ушул да, баягы кыш түшкөндө муз тоңодо эле ойнош керек деп. Жок, бул хоккей деген жыл айланып болуп туруш керек да. Бул биринчиден. Экинчиден деген бизде Кыргызстанда өзгөчө кыргыздар, мисалга биз спорт менен жашаганды түшүнбөй атабыз да. Спорт менен жашаганды түшүнбөй атабыз. Мынандай өспүрүм балдарга айфон алып бергенден көрө айпад алып бергенден көрө форманы алып берип, конькини алып берип койсо айдаш керек, ден соолугу чың болот, акылдуу, аман эсен чоңойгон бала болот да. Бага форманы биз да мындайча айтканда кымбат деп коебуз, бирокчу айпадды алып берип туруп баланын аң сезимин ошо айпадка, айфонго кийип ийгенден көрөчү форманы алып берсе болобу? Болот. Жок, бир эки тойго барбай деле койсо болот да. Бир эки тойго барбай койсо форма алып берсе болот. Чын да. Кичинекей бир мындай бир 10-15 метр жерге муз тоңдуруп койсо болобу кышында? Жок деген. Болот. Бала ойносо болобу? Болот. Биз ошо баланын келечегине мындай көз салбай атабыз да, ал кийин 18ге чыкканда ким болот? Ошого азыр эмнени салыш керек? Ооба. Бизде деген мал бактырса, чөп чапса, көң чапса ошол бала да. Ооба. Эмне балдарды биз эмне кулдукка төрөдүк беле? Кулдукка туудук беле? Андай болбош керек да. Мына Асан деген азыр ата энеси салып атат, көрсөтүп атат жетишкен. Эми Асандай бир 50 бала болсо, ошонун ичинен мыктысынын мыктысы эртең күнү үйсөн дагы. Ошону айтып атпаймынбы? Мисалга деген азыр бөлөк балдарыбыз деле бар, бактылар аракет кылып атат, но бирок ошогочу балага деген эгерде түрткү болуп ата эне түртпөсө бала өспөйт. Ооба. Бала өспөйт эч качан. А азыр деген ошо балага салып койсо ал балачы кийин ден соолугу чың, акылдуу, иштерман, мейли ал чемпион мир болбой калсын, болбогон убакта дагы мастер спорт болбосо дагы ал тың бала, өскөн бала болот. Ооба. Мисалгачы жетиккен, жетиккен болот, бүт баарына жетишет алчы. Мына ошондо ата энесинин ошол кымындайда салган салымынчы ата энеси улуу жашка чыгып калгандачы миң эселеп берет да. Мен ушуга күйөм мисалгачы. Балага деген мындай жардам берип ошону өстүрөлү деген жок да. Сен мал кайтар, кой кайтар, соода кыл, тачка түрт. А бала ошонун баарын кылып атып 18ге чыкканда өскөндүн ордуна түшүп калып атпайбы? 18 жетин аң сезим жок, күч жок, ден соолук жок. Туурабы? Туура. Ошондо болуп атат.
мына ушул жагынан бизде чоң күйгөнүңүздү абдан жакшы түшүнүп атабыз. Ошондуктан биз бул эле хоккей деле эмес, бөлөк спорт деле да. Мисалы баланын деген, мисалы китепке шыгы бар, баланын музыкага шыгы бар, бийге шыгы бар, футбол, волейбол, баскетбол, бокс, бирок ошого салбай атпайлыбы? Айылдарды карасаңыз, спортзалдар толтура, спорт школдор толтура, бирок машыккан бала канча? Жок. А биз ошо эчтекеси жок болот. Мына Адор Насыбекович, Асен Мусернов күбө Жумгалда 7 курушту, Атбашыда 5 курушту. Борттордучу куруп атышат, ысык көлдү жанталашып атышат. Мына ошо балдарды, ошо жерлерди карасаң, балдар башкача. Мисалгачы, но бирок спорт школдор туруп-туруп ошо жерде кылбайт. Өсүү жок да. Өсүү жок. Ата эне салбай атат да. Баланы бербей атат да. Кеп ошондой болуп атпайбы? А биз жанталашып ошо борттордо тиги аким менен сүйлөшүп, биз спонсорлорго сүйлөшүп, тиги эле булай салгыла эле салгыла деп атып, мына азыр Нарын областы хоккейдин мындайча айтканда бир борбору болуп келе атат. Ордосуайланып калды буюрса. Жанталашыпчы. Анан мына Назар Асыбекович айтып кетти, жанагы международный федерациядан форма келип атат деп. Бир кызыктуу нерсе, кээде күлкүңүз келет э. Мурда деген бир форма таппай азап чечибиз. Азырчы машыктырам деген кишиге форманы кимгерге беребиз деп атабыз да. Мына турат форма айланайын, машыктырасыңбы берели деп атабыз да. Мына карасаңар кандай деңгээлге келип калдык да. Баягы балким кээ бир айтар, эми федерация эмне анан тигил бул депчи. Федерация уюштуруучу орган. Ошону уюштуруп атып мынакей азыр келе атат да. Азыр мына сен машыктырасыңбы, мынакей айланайын формаңды берели деп атабыз. Ну машыктырган киши жок, машыккан бала жок. Мына элестетип көрүлө. А дагы бир кызыктуу нерсе, жана Ак Суу районундагы отрадын айылын айтып кетпедикпи? Ал жерде чын айткан борт жок. Жөн эле мындай эле муздук үйүп алып, карды үйүп алып эле ойноп атышат. Бирок ошол жерде кымындай эле айыл, бир 350-400 эле түтүн болгон. Бирокчу кыздардын командасы бар, мына мындай жеткинчектердин командасы бар, жаштардын командасы бар, курама командасы бар. Азыр мына ошол эле айылчы Каракол менен, Ак Суу менен, Чолпон Ата менен, Долом менен мелдештерди уюштуруп Ысык Көлдү көтөрүп атат. Бир эле айыл, бир эле адам, бир эле жигит, бир эле жигит. Тренер эмес, Саламат деген бала, ал билбейт, физкультурду да бүткөн эмес, ал педагогический да билими жок, жүрөгү таза. Балдар дегенде жаны күйүп, өзүнүн кызы ойнойт, өзүнүн баласы ойнойт, оокаттарын тез тез кылып коюштуруп музга чуркайт. Өзүнүн кирейген машинесин коюп аткан гаражын раздевалка кылып жасап, печканы коюп балдар үчөөсүн сонун кылып жасап алды. Мына карасаңыз кандай кызык нерсе да. Ушундай нерсени мынакей Атбаша аксакалдар барып келди Бирлик айылына. Бирлик айылына бир эле адам эчик менен мактанбай, менин спонсорум мен минтип атам дебей эле Каныбек Исаев деген балабызчы өзү алып барып туруп эле унчукпай туруп эле куруп койду. Борт салып берип койду. Бортту. Бортту салды, музун куйдуруп атат, мектептин жанына акырындап кетип коюп, чтоб балдар өссө экен, өнсө экен, ден соолугу чың болсо экен депчи. Мына карабайсызбы? Эң негизги мен дагы айтып жүрөм бул нерсени. Кыргызстандын эң негизги байлыгы бул алтын кендер эмес. Жок, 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 ал жеке компаниялар, бул адамдык ресурстар. Адамдык ресурс. Адамдык ресурс. Эмнеге дегенде, анан мына Атбашыда чоң майрам болду. Биринчи жолу там республикалык деңгээлде өттү. Акимдин кубогу деп тим эле сонун даңазалашты. Ал даңазадан мурда эл канча чогулду, мурда мындай жок эле. Туурабы? Азыр эл кандай чогулуп көрүп ошол жерде көздөрү жанып тим эле сонун болуп атышат да. Мына ушул жетишкендик деп ойлойм. Жалпы биздеги Алрой азыр жетекчилик болуп азыр баягы кичине өзүн өзү мактагандай болуп кетпесин деп айтпай койду. Мен мына айта эле кетейин. Ошончо салынган эмгектин жанагынча Азияга барган оюндар, жанагынча кубок мэр. Кубок мэр десе бул бир эле сөз. Ага канча команда келип атат? Мисалгачы Америка келип атат, Чехия келип атат. Илгери деген Чехия деген эмне деген команда эле? Америка деген эмне деген держава? Россия эмне деген держава? Мына ошолор Бишкекке келип туруп чей кыргыздар кызыксаңар го силер деле барып келели деп келип туруп мына жерде сонун оюн болду Бишкектечи. Мына ошонун баары, ошонун баары түрткү болуп атат. Ошонун баарын уюштурган ким болуп атат? Федерация болот. А федерацияда ким болуп атат? Жетекчи болот. Туура. Мына ошо бизде жетекчилик эгер туура уюштуруп койсо бизде жакшы нерселерди алып кеткенге түрткү болот да. Мына кеп ошондой болот да. А жөн эле баягы хоккейди баягы жалпылап жалпылап айтып кеткенде бер жагы көрүнбөй калып атпайбы? Мен ошол жагын айтып атам да. Канчалаган уюштуруучулук иштер болот ал жерде. Өзү агай негизи айсбергдин учу эле көрүнөт. Айсбергдин түбүндөгү эмгек, ый, ызалануу, жеңип чыгуу, кайра бутка туруп кетти деген такыр башка. Канчалаган каражаттар кетип атат. Ал жөнүндө биз эч ким айткан жокпуз. Биз мынча кетирдик анан мындай мындай болду.
депчи. Мамлекеттин уюштуруп бергени башкача. Федерациянын уюштуруп бергени башкача. Ал такыр башкачасыз. Ал эмне деген гана жанагынча биздин балдар мындай болгон балдарыбызга форманы алып келип берген бул канча эмгек турат? Анын баарын жөн эле алып кетип мээлеп койсо эле өткөрбөйт да. Анын баарын капташ керек, толтура иши бар. Толтура иш бар да. Жанагынча конокту чакырып алып тосуп узатуу, уюштуруу кандай гана иштер жүрүп атат да. Мына ошолордун негизинде мына Кудайым буюрса бизде жылыш чоң да. Эми азыр могу пандемиядагы аябай бут тосуп койбодубу? Эми Кудай буюрса мынабу кичине ачылып келатат, акырындап жолдору табылса анан ошол эле биздин жанакы чемпионат мир, кубок мэр немелер болот да, өтөт. Анан жана асыл айтып кеткендей экинчи дивизионго жеткичек бул балдарыбыз өсүп калса, буюрса өсүп чоңойгондон кийин анан Кыргызстандын желеги, анан экинчи дивизион, анан андан ары алып кеткенге булардын узуну э укуруктуу мындай асыныраак эле тыштай берели, буюрса келатат. Бул эми мындай болуп калбады агай агайлар, мындай кече күнү мына окуялар болуп өттү, октябрда болду, кечээ шайлоо бүттү, ким кандай тандоо кылган күнү дагы мен ойлойм мурдакыдай болбойт. Муну биз баарыбыз жакшы айкын түшүнүп калдык, мурдакыдай эч болбойт. Эми мына жалаң жаңылануунун үстүнө жалаң мындай өнүгүү жолуна түшөбүз го деген ойдобуз. Буюрса бүгүн Асан биздин алдыбызда мындай жакшы жеткинчек болуп турса, бир арадан бир 10-15 жыл өткөндө балким чоң бир ушул сиздердин учугуңуздарды улантып кетет. Эң негизгиси ушу биздин балдарыбызга мекен ушул жерде экенин, топурак ушул жерде экенин, балким олимпиаданын алтын медалдары Канада үчүндүр, Швеция үчүндүр, Россия үчүндүр, бирок ар нерсенин башаты жакшы эмеспи? Ошол нерсенин башатында болуп жатасыздар бүгүн. Анан Асан мырза, сизге бир мындай маегибиздин акырындап мына соңуна келип жатабыз. Асан, скажите, пожалуйста, кто на сегодняшний день является для вас вот главной мировой звездой хоккейного мира? На кого вы смотрите, кем вы восхищаетесь и кем бы вы хотели стать в будущем в мире хоккея? Мне нравится Панарин, Овечкин. Ну, Дацук. Так, есть. Кем ты хочешь? Ну, вот, хочу стать как Овечкин, потому что он многого достиг. Он делал невероятные вещи. Он добивался чего-то, но не останавливался на этом. Достиг. Да. И еще продолжал добиваться чего-то нового. У вас очень хорошие установки, Асан. Вот вы правильно отметили, что не останавливался на достигнутом. Ошон үчүн биз дагы сизге айтар элек, мындай биз дагы сизге чын жүрөктөн ушул каалайт элек. Азыркы жетишип аткан нерсеңизди токтобоңуздар. Я думаю, что вот аз 10 жашта, э? 10 жашта хоккеист үчүн кандай жаш агай? Мындай мындан аркы сейчас они подрастающие, они растут еще. Но я думаю, что через 5-6 лет... 40 Хоккейдин акындары ушулар болот, Кудай буюрса. Кудай буюрса, бул бар, бөлөк балдар бар. Эми 5 жыл чыдап турсак, 5-6 жыл чыдап турсак, мына булардын оюнун көргөндөчү, анан биз бул дүйнөгө бекер келбептирбиз деген ойго жетебиз да. Эң сонун сиздин маанайыңыз, сиздин оптимисттик бир настроеңиз мага абдан жагып жатат агай. Эмне дегенде мен баягы Кыргызстан анан хоккей деген баягы бир сыра маалыматтык баягы кулакка кирип чыгып атпайбы баардык нерсе? Ошондо мен эл катары мен дагы үстүртөн эле мен дагы эл катары таң калып ушу хоккей анан бул жөн эле бир мындай профанация болсо керек деп эле ойлогом да. Бизде баарыбыз ушуна түшүнүк, бирок бүгүн сиздердей адамдарды көрүп мен түшүнүп атам. Негизи ар бир чоң өзгөрүүлөрдү ошол нерсеге чын дили менен ишенген гана адамдар тоону оңкора алат да, андан башка жолдору жок деп ойлойм. Ошондуктан ийгилик каалайм бир гана сиздерге. Анан ушул маегибиздин соңунда агайлар дагы бир жолу мына жалпы маалымат иретинде бизде баягы агартуу, маданият, билим, көп кырдуулукту биз каналыбыз аркылуу элдерге да жеткизгиле келет. Ошондуктан Кыргыз хоккей федерациясынын алдыңкы келе жаткан пландарын кыскача мындай бөлүп-бөлүп айтып кетсеңиздер. Эми жакында өспүрүмдөрдүн арасында мына Челябинскге кетишет, э? Жазында. Анан жакында турган Казакстандын чемпионатына катышат жыл сайын.
Анан биз жазында өткөрмөкпүз кубок мэра деген. Бир 10 чакты эл аралык командалар келмек. Канада, Швециядан бери дебединби. Ошон азыр сүйлөшүү жүргүзүп атабыз. Это декабрда өткөрсөк болот депчи, ал пандемияга жараша. Вот. Андан кийин биздин 18-ке чейин курама командабыз Люксембургга бармак, анда которуп койду. Ал жерде 3-чү дивизиондо ойномок болду. Вот. Анан эмнеге жылкы эң маанилүү чемпионатыбыз ал 4-чү дивизион биздин апрелде өтөт. Ошого даярданабыз. Вот. Анан азыр кыздарды сүйлөшүү жүргүзүп атабыз. Ушу Кубок вызова деген турнир бар. Ошого биринчи жолу кыздарыбызды катыштырып көрөлү депчи. Ошо пландарыбыз, ошо жакынкы пландарыбыз ошо. Эң сонун мага жаккан нерсе ушул сиздер бир убакта баштаган ишиңиздер бүгүн ушундай бир канат бутак жайып мындай канат алып дегенде кыздарыбыздын ойноп атканда абдан сүйүнтөт. Себеп дегенде бизде коомдогу көп мындай эски калыптагы түшүнүктөрдү чет менен алып сүрүп келүүгө мезгил өзү дагы мезгилдин талабы болуп атат. Анан сиз мына Асель айым как ине катары, анан куратор катары балдар Кыргызстан балдар хоккейинин келечегин кандай көрөсүз? Кандай иштер алдыңыздарда турат? Кыргызстандын ушу кичинекей балдардын хоккейин келечеги абдан жарык деп эсептейм мен. Потом анткени көптөгөн ата энелер ушу Мурат Бакиев окшоп абдан берилип кошумдарын салып, салымдарын салышып, ар бир баланы өнүктүрөйүн деп ушул команданы ушул пандемияда көп бүт эле дүйнө жүзү үйдө отуруп калдык, бүт эле спортсмендер. Ошон үчүн Асель Мисировна, куда мы в следующий раз поедем, что говорит Анар Насыпбекович деп эле пландары любой жерге ушул баргысы келет да, аны өз ара ушу чет өлкөгө баргып ойногусу келет да балдарчы. Анткени бул убакта ушундай возрастта биздин балдар Америкага да барып биринчи эмес алып келишти. Хоккейдин эмеси деңгээли бирдей да, дүйнө жүзү боюнчачы. Ошон үчүн балдар көбүрөөк бири менен ойногусу келип, башка чет өлкөлөрдү көргүсү келип, булардын разыйчасы абдан чоң болот. Анткени бизге дагы шаардык спорт комитет жардам берип атат бизге. Сөзсүз түрдө жыл сайын ушул биздин чек арага барган турнирлерге жардам беришет, жол киресине же жатаканасына ар дайым жардам берип турушат. Эң дагы чоң маанилүү нерсе Анар Насыпбекович дагы сүйлөшүп, ошо биздин федерация менен СКА Стрельна менен меморандум түзүлгөн. Анар Насыпбекович кол коюп ошол СКА командаларынын арасында бияка жайында предсезонный турнирлерге бияка киришке аракет кылып атабыз азыр. Анткени бизде высокогорье, сиз айтып берсеңиз. Буларды айтып атам, булар азыр бактылуу да, аябай бактылуу. Биз жаш кезде эмке Казакстанга барып келсек деп ойлочубуз. Бул эле чет мамлекетте баягы ошол жерде ойносок депчи. Мен жаш кезде АКШта ойномом, анан ойлоп жүрчүмүн ушу Казакстанга барып ойносок деп. Бул азыр Америка, Европага, бул Казакстанга барганда эле барып атышат да. Анан жөн барган жок, утуп келип атышпайбы? Ошо эң баягы мен ойлойм булар бактылуу деп, келечеги алдыда да. Асанга тийишпе эле болу, Асан ойлоо өзүнүн кыялдары менен азыр Мурат агайга кайрылып Мурат агай кайрылып, агай мага сиздин баягы мындай элдерге дем күч берүү жагыңыз абдан жагып атат. Ушул ишке чындап балбылдап жанып күйүп атканыңызды сезип атам. Ошондуктан азыр мындай так кесе дагы бир жолу ушул эфир аркылуу биздин ата энелерибизди, улуу муунду, эже агайларыбызды ойготуп кетсеңиз, алардын мындай ойлонуу турпатына шайба киргизип койсоңуз дагы туурабыз деп турат да. Алдыда тапшырмаларды уктуңуз, анын баарын ишке ашырабыз. Кудай буйруса алдыда чоң иштер жатат. Эми мен эмне демекчимин, мисалга деген мен келечекте бир эле нерсени көргүм келет, уккум келет да. Мен картайып, ачки тагынып, сакалды коюп алып, бир скамейкада отурганда бир килейге капкара джип менен чаңдатып өтүп кетсе дейм да, көчөдөчү. Анан ал бир 200 метр барып туруп, кайра арты менен келип турупчу. Келип туруп, ассалому алейкум деп учурашса экен дейм. Ойлойм да. Сен ким элең деп ачкини алгандачы. Чоң ата, эсиңиздеби? Мен деген мындан 30 жыл мурун хоккейди ойноп баштагам. Мен ошол хоккеист болдум десе
Мен ушол хоккейистмин, жыппын кетип баткан десе, мен ошондочу. Сизден өткөн бактылуу адам жок. Бактылуумун деп эсептейм да. Ошондой эле мен ар бир ата энеге айтат элем да. Бир туугандарыбыздын баарыначы. Баладан аячы болсоң, бала сени аябайт. Себеп дегенде баланы жакшы жакка түртпөсөң, аны жаман жак алып кетет. Жакшы жакка түртүп көтөрбөсөң, көтөрмөлөп калмасын. Анда аны жаман жак ылдый көзү тартып кетет. Ошондо бир тыйын төлөбөй туруп, жакшы жагына, жаман жагына миң тыйын төлөйсүң да. Ошондуктан жакшылыкка түртүү бул оор. Мисалгачы, бирок түрчүш керек. А жаман жакка ылдам эле. Ошондуктан бала эгер жакшы бол, келечекте сен пенсияга чыкканда, карыганда баксын десең, анда жашыңды ошого балага салыш керек. Рахмат агай. Рахмат. Ошондо бул жерден унутуп кетиптирмин. Быйыл биздин федерация 10 жыл болуп атат. 10 жыл. Мисалы, хоккей федерация Канада 150 жыл, Россия 70 жыл, биздики 10 жыл болуп атат. Ошо бир кыска убакытта ушундайга жеткенге дагы биз өзүнчө сүйүнүп атабыз. Хоккей өнүп атканына. Анан биз азыр сүйлөшүп ушу исполком менен бир китеп чыгарып болду деп атабыз. Кийин тарыхта калып жаштарга кийин калып калсын. Кандай башталган деп. Анда буюрса сиздер менен ушул ойлоп курам да, чоңоюп калган Асандын көзөмөлүндө сиздердин 50 жылдык юбилейиңиздер жолу кандай болот? Бир жагы деген. Кыял дегенден коюш керек дагы эле. Чоң рахмат, кирип келген жаңы жылыңыздар менен баардык алдыга койгон максаттарыңыздар ишке ашсын. Бул Кыргыз хоккей федерациясы болду. Мына ушундай сонун керемет адамдар менен. Кечтин кезекчиси Эркин Нурбаев. Дагы бир жолу жана көп жолу айтса дагы ашыкча болбостор, биздин өлкөбүздүн бир гана бир эң чоң түгөнгүс казынасы жана байлыгы бул биздин адамдар, бул биздин мекенчил адамдар, бул Кыргызстан дегенде жан дүйнөсү менен кай тармакта болбосун ошону биргеликте алып келе турган адамдар деп эсептейм. Ошондуктан бири бирибизди баалайлы, барктайлы. Бүгүн дагы бир иш күнүн кечөөсү сонуна келип жетти. Кечтин кезегинде мен Эркин Бектурбаев болдум. Арбаңыздар, кемебеңиздер, кийинки эфирде жолукканча сак саламатта турмуздар. Көрүшкөнчө.